Sistemi olayı ne? Ama aç koy yürü sen gibi kanın onu. Yürü. Bir basıyor. Özgöçö кырдаал маалында жөп органдарынын ыйгарым укуктары. Жарандык коргоону жөнүндө мыйзамдын 10-беренесине ылайык, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын төмөнкүдөй ыйгарым укуктары бар. Жарандык коргоону боюнча комиссияларды түзөт жана алардын ишин координациялайт. Жооптуу кызматкерлерди дайындайт. Өз компетенциясынын чегинде чечимдерди кабыл алат. Жарандык коргоону пландарын даярдайт жана аларды ишке ашырат. Кырсыктардын тобокелдиктерин болжолдойт жана аларга баа берет. Кооптуу жаратылыш процесстери жүргөн зоналардагы жер участоктарын бошотуу үчүн курулушка жер бөлүп берүүнү жарандык коргоону органдары менен макулдашат. Зарыл күчтөрдү жана каражаттарды даярдайт жана аларды даярдыкта кармайт. Өзгөчө кырдаалдарда коргоо жана аракеттенүү ыкмалары тууралуу калкка маалымат берет жана үйрөтөт. Өзгөчө кырдаал коркунучу жаралганда адамдарды эвакуациялайт. Халкты ыктымал түрдө кооптуу аймактардан көчүрүү боюнча чараларды алдын ала көрөт. Өзгөчө кырдаалдардын келип чыгуу же пайда болуу коркунучу жөнүндө калкка өз убагында кабарлайт. Өзгөчө кырдаалдын алдын алат жана кесепеттерин жоёт. Жарандык коргоону боюнча иш чараларды өткөрүүгө финансы каражаттарын бөлүп берет. Кырдаал режими иштеп жаткан маалда жасалган мыйзам. Өзгөчө кырдаал режими иштеп жаткан маалда жасалган мыйзам бузуу үчүн жарандарга төмөнкүдөй жоопкерчилик каралган. Жалган маалыматтарды жайылтуу үчүн жеке жактарга 5500 сом, ал эми юридикалык жактарга 17000 сом айып салынат. Техникалык регламенттердин, санитардык эрежелердин, гигиеналык ченемдердин талаптарын бузганы үчүн айыптын категориясына жараша 1000 сомдон 23000 сомго чейинки айып каралган. Санитардык эпидемиологиялык эрежелерди атайлап же билбей бузганы үчүн ден соолукка анча оор эмес зыян келтирсе белгилүү бир кызмат ордун ээлөө же ишти жүргүзүү укугунан ажыратуу менен экинчи категориядагы айып каралган 30000ден 60000 сомго чейин. Санитардык эпидемиологиялык эрежелерди атайлап бузганы үчүн адамдардын жапыр дартка чалдыгуу коркунучун жаратканы үчүн экинчи категориядагы эркиндигинен ажыратуу каралган 2,5 жылдан 5 жылга чейин. Мыйзамдуу чечимди аткарбаганы үчүн 3000 сомдон 13000 сомго чейин айып каралган. Өзгөчө кырдаал режиминин шарттарында чектөө чараларынын талаптарын карантинди бузгандар 20000 сомдон 30000 сомго чейин айып төлөйт. Ошондой эле 3 айдан 6 айга чейин эркининен ажыратуу, 30 сааттан 40 саатка чейин коомдук иштерге тартуу жазасы каралган.
Мужчин. А кто сказал? Пандемия уларында светте тантып теңсе болды. COVID-19 пандемиясы шартында ар биребиз стресстин алдында алсыз болуп калдык. Стресс иммунитет менен иштөө жөндөмдүүлүктүн түшүнө жана ошондой эле айланадагылар менен агрессивдүү түрдө өзүңдү алып жүрүүгө алып келет. Стресстин төмөндөгүдөй белгилери бар. Үзгүлтүксүз түрдө чымыртануу жана көңүл буруунун жоголушу, эмоционалдык стабилдүүлүктүн жок болуп кетиши, тамактануунун өлчөмүнүн жана убактысынын өзгөрүшү, жакшы көргөн жана жакын адамдарың менен урушуулардын ар качан көбөйүшү. Стрессти кантип жеңсе болот? Өзүңүздүн убактыңызды өз нугуна келтирүүгө аракет кылыңыз. Туура тамактанып баштаңыз. Күнүнө 7-8 сааттан кем эмес уктаңыз. Спорт менен машыгып баштаңыз. Эмоция менен алышам деп тамеки тартпаңыз жана алкоголдуу ичкиликтерден баш тартыңыз. Тынчсыздануу менен чочулууну алып келген маалыматты окуганга чек коюңуз. Үй жана чарбага убакыт бөлүңүз. Үй бүлөңүз менен сүрөт тартып, чогуу китеп окуп, чогуу тамак жасап, ар түрдүү оюндарды ойногонго убакытыңызды жумшаңыз. Өзүңүздү жана жакындарыңызды коргоңуз. Bunu basacağız. Органов МСУ во время полномочия органов МСУ во время чрезвычайной ситуации. В соответствии со статьей 10 закона Кыргызской Республики о гражданской защите органы местного самоуправления имеют следующие полномочия: создавать комиссии по гражданской защите и координировать их деятельность, назначать ответственных сотрудников, принимать решения в пределах своей компетенции, разрабатывать и реализовывать планы гражданской защиты, прогнозировать и оценивать риски бедствий, согласовывать с органами гражданской защиты выделение участков под строительство для освобождения земельных участков в зоне опасных природных процессов, подготавливать и поддерживать готовность необходимых сил и средств, информировать и обучать население способам защиты и действиям в чрезвычайной ситуации, эвакуировать при угрозе и возникновении чрезвычайной ситуации, принимать заблаговременно меры по отделению населения из потенциально опасных участков, своевременно оповещать население об угрозе или о возникновении чрезвычайной ситуации, предупреждать и ликвидировать последствия чрезвычайной ситуации, выделять финансовые средства на проведение мероприятий по гражданской защите. Айнура Баштайлова. Мен угуп атасыңарбы? Айнура. Ооба, угуп атабыз. Саламатсыздарбы, урматтуу конференциянын катышуучулары. Бүгүн жергиликтүү алынча башкаруулар союзу ушул алдыда коюлуп аткан темалар боюнча онлайн конференция өтөбүз деп максат койгонбуз. Бүгүнкү темабыз ушул COVID учурундагы үй бүлөлүк зомбулуктарды алдын алуу боюнча комитеттер жөнүндө сөз болот. Сиздерге белгилүү болгондой, жылы ушул COVID башталып, анан жергиликтүү алынча башкаруу органдары ушул COVIDтин жыйынтыктары менен COVID менен күрөшүү боюнча бизге бир топ маселелер менен кайрылып, биз USAID'тин жигердүү жаран деген долбоору менен бирге иштеп чыгып ушул долбоорду баштаганбыз. Ушул долбоордун ичинде жергиликтүү алынча башкаруулар COVID учурунда
Ал илдеттен сактануу жана чараларды кабыл алуу боюнча кандай кыйынчылыктар бар, кандай маселелер бар? Ошолорду биз аныктап жана ошол жергилкт өзүнчө башкаруу органдары менен мамлекеттик органдардын өкмөт менен биргеликте бир площадка түзүп чечилүүчү маселелерди алдыга коюп чечкенге аракет кылып баштаганбыз. Негизги маселе ошол жергилкт өзүнчө башкаруу органдары ушул иштеп турган биздин Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын алайык. Жана ошол мыйзамдарга каралбай калган ушундай болуп аткан илдеттеги кээ бир учурларда кантип ушул жергилктүү бюджеттерден каражатты пайдалануу, аны күрөшүүдөгү кандай уюштуруу иштери боюнча бир топ маселелер болуп, биринчи ирет биз ушул жергилктүү өзүнчө башкаруу органдарындагы болгон көйгөйлөрдү анализ жүргүзүп, мамлекеттик органдар менен катышуусу менен биргеликте биз жыйын өткөрүп, ал анализибизди биздин өкмөткө жөнөткөнбүз. Негизги маселе ушул COVID учурундагы чечиле турган маселелерге бир өзүнчө бир площадка түзүп, бир бирдиктүү бир кандайдыр мындай чогуу чечкенге белсенип бирге жасаш үчүн биз ушул долбоорду баштаганбыз. Негизги ошолордун ичинде COVID учурунда үйдө отуруп калган учурда, карантин учурундагы ушул үй бүлөлүк зомбулуктар дагы жок болгон эмес. Ошондуктан ушул жер жерлерде жергилктүү өзүнчө башкаруу органдарында ушул үй бүлөлүк зомбулуктарды алдын алуу комитеттери түзүлгөн. Ошол тажрыйбалар менен бүгүн биздин айрым жергилктүү өзүнчө башкаруу органдарынын өкүлдөрү маселе менен тажрыйба бөлүшөт. Андан сырткары ушул маселедеги негизги министрлик ушул социалдык өнүгүү министрлигинен дагы кандай жумуштар жүрүп атат, ал боюнча да өздөрүнүн пикирин бөлүшөт. Анан бүгүн биздин жыйынга өкмөттүн социалдык бөлүмдүн башчысынын орун басары Канат Сагынбаев катышмак эле. Тилекке каршы ал киши дагы бир жыйында болуп бир аз кечигип келет. Кечигип келгенден кийин ал кишиге да сөз беребиз. Азыр анда биз программа менен жүрө берсек, биздин негизги программабыз 2 саатка ылайыкталган. Саат 5ке чейин ушул иш жүргүзсөк, активдүү катышып, талкуулап өз пикириңерди айтсаңыздар жакшы болот эле. Азыркы сөздү мен ушул мен башында айткандай Юсаевдин жигердүү жаран долбоору менен биргеликте союз ушул жумушту баштаган. Ошол долбоордун негизинде эмне жумуштар аткарылды, маалыматты ушул союздун эксперти Чандыбаев Айнура айтып берет. Сөз анда Чандыбаев Айнурада. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар. Баардыгыңыздарга биринчиден ыраазычылык билдиребиз. Катышуучулардын саны 100 болуп, азыр региондордон көптөр түшө албай жатат. Мен угуп атамбы, Мирбек Бадеевич? Да, да, угуп атасыз. Отлично. Эми изображение бир аз жакшы болбой атат. А изображение? Болгон ушул болот, менеки азыр камера чыкты. Болду, үнүм жакшы эле угулуп атат, үнүм. Ага, хорошо. Азыр региондорго алаакты болуп калып атам, 100дөн ашык адам болуп кетип, ограничение болуп калып атат да. Баардыгыңыздарга ыраазыбыз. 7 областтен качып, активдүү качып берип жатасыздар. Чоң ыраазыбыз сиздерге качып жатканга. Себеби дегенде бүгүнкү ушул конференциянын темасы мына пандемия учурунда баардыгыбызга белгилүү болду окшойт. Интернет сеттерден дагы, башка маалымат СМИлерден дагы көп бир өкүнүчтүү, кайгылуу бир окуялар болуп кетти ушул зордук зомбулуктар боюнча. Ошондуктан ушул жигердүү жарандар долбооруна дагы ыраазычылык билдирет элек ушул союз МСУнун атынан дагы. Себеби ушул прям актуалдуу бир
маселени көтөрүп чыктык да ушул пандемия учурунда. Азыр мына союз ушул союз эмес ушул долбоордун алкагында бир топ видеороликтерди иштеп чыгып элдерге тарата баштадык. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына бир топ маалыматтык документтерди иштеп чыгып бердик. Памяткаларды, плакаттарды жарандар үчүн зордук зомбулук боюнча ушул өзгөчө кырдаал учурунда кандай полномочиялары, функциялары бар жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын деги эле эл менен кантип иштеш керек. Мына ушул боюнча бир топ иштер жүрүп жатат биз тараптан дагы. Анан ушул жигердүү долбоор, жигердүү жарандар долбоорунун алкагында бир топ айыл өкмөттөрдө, пилоттук айыл өкмөттөрдө ушул комитеттер түзүлгөн экен зордук зомбулук боюнча. Ошол зордук зомбулук боюнча түзүлгөн комитеттердин ишмердүүлүгү боюнча бүгүн биздин партнерлор, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары өздөрүнүн маалыматын берет. Тактап айта кетсек, бул долбоордун алкагында ошол комитеттер союз аркылуу түзүлгөн жок. Муну сразу баса белгилей кетейин. Эгерде суроолоруңуздар болсо, ошол комитеттер кантип түзүлдү, кандай иштерди алып барып жатышат, канча каражат кетти, кимдер кирди составына, мына ошолор боюнча суроолоруңуздар болсо, ошол презентаторлордон сурап алсаңыздар, союздагы бир топ маалыматтарды мындан кийин да консультация берип, сиздер менен маалыматтарды бөлүшкөнгө даярбыз. Бирок негизги ушул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарын өздөрүнүн оозунан бүгүн угуп алсаңыздар, эгерде өзүңүздөрдө дагы ошол ар бир айыл өкмөттө, шаардык мэрияда эгерде ошондой зордук зомбулук боюнча комитеттерди түзө турган болсоңуздар, мына түзмө түз бүгүн ушул площадкадан пайдалансаңыздар болот. Андан тышкары ушул презентаторлорго дагы айта кетүүчү нерсе, презентацияларды көбүнчө кыскараак, бирок основной негизги маалыматты берсеңиздер айыл өкмөттөргө. Негизги маалымат бул кандай документтер кабыл алынды, кандай чечимдер кабыл алынды сиздер тараптан, ушул комитеттин мүчөлүгүнө кимдер кирди, кандай иш чаралар кандай иш чаралар өткөрүлдү и кандай результаттар болду. Эң негизгиси ушул результаттар түзүү ушул комитеттердин түзүлгөн максатына жеттиби, кандай максат койдуңуздар эле, негизги жыйынтыгы эмне болууда, башка айыл өкмөттөр, шаардык мэрияларда ушундай комитеттерди түзсө аларга кандай пайдалар болот, элге кандай пайда болот, мына ошол боюнча көбүрөөк маалымат беришиңиздерди суранабыз. Андан тышкары кыскача айыл өкмөттөрдөн, ушул жерде катышып жаткан айыл өкмөттөрдөн, шаардык мэриялардан сураныч. Союз МСУ мына жакынкы аралыкта эле мониторингде жүргүзүп келип атабыз. Чүй, Талас, Ош областтарында. Биз сиздерге ушул пандемияга байланыштуу плакаттарды жарандарга жана штрафтардын размери, ушул ЧС учурунда штрафтардын размери кандай көлөмдө төлөшөт, кандай нормалар бузулса кандай штрафтар бар жарандар үчүн, мына ошондой плакаттарды жөнөттүк сиздерге почта менен. Андан тышкары ушул зордук зомбулук боюнча жашынакай буклеттерди жөнөттүк, эки тилде, орусча, кыргызча. Анан ушул айыл өкмөттөрүнүн шаардык мэриялардын кызматкерлери үчүн памяткаларды, эскерткичтерди жөнөттүк. Ушул ЧАЭС учурунда кандай полномочиялары, функциялары бар, деги эле ушул местный бюджетти, жергиликтүү бюджетти кайсыл жака коротулса болот, ушул вопросторго байланыштуу. Мына ошол биз жөнөткөн информацию маалыматтык документтерди стендтериңиздерге ийлештирип жайгаштырып, стендтериңиздерге жайгаштырып элге кадимкидей маалыматты таратып, эгерде мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо көчүрмөлөрүн дагы биз ошол катта жөнөттүк, биз кайсыл жактарга жайгаштырдык видео роликтерибизди, ошол маалыматтык баракчаларыбызды, памяткалардын баардыгын ушул өзүбүздүн социалдык барактарыбызга, официалдык веб сайтыбызга жайгаштырдык. Ошол жактан көчүрүп алып дагы өзүңүздөрдүн сайттарыңыздарга жайгаштырып таратсаңыздар болот. Жана эл менен болгон өзүңүздөрдүн внутренний WhatsApp группаларыңыздар бар, мына ошол жака таратсаңыздар болот. Андан кийин жергиликтүү средства массовой информации жана
жергиликтүү телевидение, газеталарыңыздар бар. Мына ошол жака дагы көчүрмөлөрүн берип, таратсаңыздар болот. Мындайча айтканда, бүгүнкү күндө COVID-19 маселеси дагы деле болсо курч турат Кыргыз Республикасында башка мамлекеттерде. Ошондуктан алдын алуу иштерине сиздерге бир топ жеңилдиктер болсун, маалымат таратканга деп биз ошол болгон түйүстө сиздерге жумшап ошол иш чараларды өткөргөнгө дагы пайдалансын деп ошол документтерди иштеп чыктык. Анан сураныч ошол столдордун үстүндө калбай, папканын астында калбай, максималдуу пайдалансаңыздар ошол иштелип чыккан бардык маалыматтык документтерди жана видеороликтерди дагы. Бардыңыздарга рахмат. Эгерде ушул онлайн совещаниянын алкагында, жыйындын алкагында да суроолоруңуздар болсо, Союз МСУ жооп бергенге даярбыз. Жана мындан кийин дагы бул комитеттерди түзүү зордук зомбулук боюнча өзүбүздүн ыйгарым укуктардын алкагында сиздер менен дагы бир топ иш-чараларды алып барууга даярбыз. Рахмат Өмүрбек Адилович. Рахмат Айнура. Азыркы сөздү ушул Кыргыз Республикасынын эмгек жана социалдык өнүктүрүү министерствонун башкы бөлүм башчысы үй бүлөлүк зомбулукту координациялоо Турганбаева Айкөл Иркамиловнага берилет. Урматтуу катышуучулар, микрофондоруңуздарды урматтуу саламатсыздарбы, урматтуу Өмүрбек Бадыевич, урматтуу коллегалар, урматтуу жигердүү жарандар USAID долбоорунун өкүлчүлүктөрү. Биринчиден ыраазычылык билдирем, бүгүнкү ушундай площадканы түзүп бизге ушундай мүмкүнчүлүк берип жатканыңыздарга. Андан сырткары баарыбызга белгилүү болгондой эле бул Кыргыз Республикасында үй бүлөлүк зомбулукту сактоо жана коргоо жөнүндө мыйзамын ишке ашыруу максатында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2020-жылдын 13-январында 5-номер 5-нчи токтомуна ылайык эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги үй бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо боюнча субъекттердин ишин координациялоо боюнча ыйгарым укуктуу мамлекеттик орган катары аныкталган. Ушуга байланыштуу эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги менен министрлиги бул багытта иш алып барып жатат. Баарыбызга эле белгилүү, бүгүнкү күндө дагы ушул үй бүлөлүк зомбулук маселеси абдан курч маселелердин катарын толуктайт. Бүгүнкү күнгө карата, башкача айтканда 2020-жылдын 12 айына карата ички иштер министрлигинин берген маалыматы боюнча дагы 9025 учур катталгандыгы учур катталып жатат. Ал эми бул негизде өкмөт тарабынан Кыргыз Республикасынын ошол өкмөт тарабынан дагы бир катар иштер аткарылды. Ушул ыкчам план үй бүлөлүк зомбулук жаатындагы да ушул пландар кабыл алынды. Анын аткарылышы боюнча эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги менен Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери жана этностор аралык мамилелер боюнча мамлекеттик агенттиктин ортосунда үй бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо боюнча комитеттерди түзүү боюнча типтүү жобо иштелип чыккан 2020-жылдын 13-мартында. Бул комитеттер жогоруда Айнура айым баса белгилеп кеткендей эле комитет үй бүлөлүк зомбулуктун алдын алуу, аялдардын, балдардын улгайган жана аракетке жөндөмсүз жарандардын укуктарын бузуу маселелери боюнча өз алдынча аракеттенүү жана кызматташуу үчүн мамлекеттик органдардын өкүлдөрүнөн, жергиликтүү жамааттын мүчөлөрүнөн жана жарандык коомдун өкүлдөрүнөн турган дайыма иштечү коллегиялуу орган катары эсептелинет. Бүгүнкү күндө бул комитеттин негизги максаты үй бүлөлүк зомбулукту үй бүлөдөгү аялдарды жана кыздардын укугун бузулушунун алдын алууга көмөк көрсөтүү болуп саналат. Мында өлкө боюнча 470 ашуун комитеттер бүгүнкү күндө түзүлдү. Ал эми бул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдар бул негизи составында курамында жергиликтүү жамааттар, аксакалдар соттору, ошондой эле врачтар, милиция кызматкерлери, мугалимдер жана ошол эле айылдагы баягы көпчүлүккө сөз өтүмдүү жарандар да кирген. Негизги максаты бул ушул жеринде үй бүлөдөгү зомбулукту
жашоочуларды жакшы билгендиктен булардын бүгүнкү күндөгү үй-бүлөлүк зомбулуктуу профилактикалоо жаатында абдан чоң жумуштарды аткарып жатышат. Башка жайтканда ролу абдан чоң. Күндөн күнгө бул көбөйүп жаткан зомбулук маселеси дагы карантин мезгилинде, башкача айтканда пандемияга дагы өзүнүн таасирин тийгизбей кое алган жок. Пандемия шартында дагы 65% көбөйгөндүгү байкалат. Бул жанагы жогоруда эле Өмүрбек Бадыевич айткандай, бул карантин көпчүлүк сыноо болуп эсептелди. Негизи ал жерде бир гана аз камсыз болгон гана үй-бүлөлөр гана эмес, ал жерде жакшы үй-бүлөлөрдүн дагы ортосунда ушундай бир үй-бүлөлүк зомбулук катталган учурлар дагы катталды. Андан сырткары Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги бул жаатта 2021 жылга карата үй-бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо боюнча иш-чаралар планын долбоору иштелип чыгып, мында биз өткөндө дагы бул комитеттер боюнча ушундай онлайн жыйыны болуп өткөн, анда дагы көпчүлүк комитеттин мүчөлөрүнүн берген сунуштарына дагы эске алып, андан сырткары ушул алардын дайыма окутуп туруу зарылчылыгы болгондуктан бул планда дагы ушул комитеттерге өзгөчө көңүл бурулду. Башкача айтканда, биринчи ушул жарым жылдыкта бул республика боюнча түзүлгөн комитеттерди этап-этабы менен алардын мүчөлөрүн окутуу жана андан кийинки этаптарда алардын жумуштары боюнча мониторинг жүргүзүү жагы дагы каралган. Ал эми бүгүнкү күндө эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин райондук жана шаардык аймактарында бирден гана кызматкерлер ушул үй-бүлөлүк зомбулукту коргоо жаатында иш алып барып жатышат. Мында моюнга алышыбыз керек, штаттык бирдиктер дагы жетишсиз. Андан сырткары ошо психологтор дагы бүгүнкү күндө аз болуп жатат. Ал эми андан сырткары ошентсе дагы эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги тарабынан бир катар ушундай бир окууларды уюштуруу дагы каралып, андан сырткары бул комитеттердин мүчөлөрү менен дагы дайыма тыгыз иштешүүгө абдан даяр. Ошондон сырткары сиздерге деле белгилүү, бул Кыргызстанда дагы 17 кризистик борбор бүгүнкү күндө иштеп жатат. Алардын дагы жумуштары бул комитеттер дагы буларды сөзсүз билиши зарыл деп эсептейбиз. Алар дагы бүгүнкү күндө психологиялык жардамдарды дагы көрсөтүп жатышат. Ал эми мен бүгүнкү жыйындын жүрүшүндө дагы башка маселелер боюнча дагы сурооңуздар болсо жооп берүүгө даярмын. Андан сырткары бул негизги маселебиз катары биз дагы айтып кетейин, атайын жана эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин алдында 111 ишеним телефону бар. Бул балдардын телефону, бирок мында дагы көпчүлүк мезгилдерде чоң жарандар дагы чалуулары абдан көп катталып жатат. Ошол эле негизде биз социалдык коргоо жаатындагы атайын линия ачылып, аны ошо пилоттук негизде жумушка кирген. Мында дагы 117 номер аркылуу анда үй-бүлөлүк зомбулук жаатында дагы чалуулар кабыл алынат жана ошол эле мезгилде ал чалуулар тиешелүү башка мамлекеттик органга өткөрүлүп берилет. Силер билесиздер, бул үй-бүлөлүк зомбулукту коргоо жаатындагы мыйзамга ылайык 17 субъект бүгүнкү күндө тыгыз иштеп жатышат. Ал эми эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги тарабынан да ушул социалдык өнүктүрүү органдарынын андан сырткары аларга балдарды коргоо боюнча ыйгарым укуктуу орган тарабынан үй-бүлөлүк жана гендердик зомбулуктан жабыр тарткан жарандарга социалдык жардам көрсөтүү боюнча дагы методикалык колдонмолор бүгүнкү күндө иштелип чыкты. Ал эми мындан сырткары дагы быйылкы жылда болуп өткөн бул маселелерге токтолуп кете турган болсом, негизи аялдар жана кыздар да мурдагыдай эле жанагы адам укуктарын уроо бузуу болуп эсептелинген үй-бүлөлүк
kuramında ertem kelер сыяктуу зомбуктун ар түрдүү формаларына буурак калышкандыктан бүгүнкү жылда дагы ушул 16 күндүктөрдү андан тышкары бул кармоо органдарында дагы ушул 10% кантылган аялдардын курамы түзүү боюнча дагы маселе чечилген. Андан тышкары жогорку кеңештин спикеринин алдындагы аялдардын укуктары жана гендердик зомбулукту токтотуу боюнча дагы кеңеш түзүлдү. Андан тышкары Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаттары жазыкы процесстик мыйзамына дагы үлгүлөлүк зомбулуктун айыпкерин кармоо жөнүндө укуктук норманы киргизүүнү жеңилгелешкен. Андан тышкары да мен кечээ жакында эле ошол неме боюнча да айтып кетейин. Жогорку кеңештин депутаты Кырматов Айталиев тарабынан дагы Кырматов ошо Бектат ушул тоже бир жакшы бир мыйзамдын долбоору иштелип чыгып атат. Мында штрафтарды азыркы күндө негизги көйгөй эле жанагы 48 саатка камоодон кийин жанагындай эле коргоо ордерлерин берүү менен дагы кээ бир зомбулукка кабылган жарандар зомбулукту жасаган жарандар өздөрүнүн зомбулук жасаганын дагы түшүнбөй андан кийин гана ушул коргоо ордерлерин алгандан кийин гана ушул этаптарда дагы токтоткон кездер кантылат да. Андан сырткары дагы ушул штрафтарды жоюуда коомдук иштерге тартуу ушул негизги маселени көтөрүп жатат бүгүнкү күндө. Дегенде штраф төлөөдө 60 миң сандар өздөрүнүн зомбулук көрсөткөн жарандар өздөрү бүлөө болуп жаткан болсо төлөөгө дагы алардын бир чамасы келбейт деген дагы пикирлердин негизинде бүгүнкү күндө ушундай үлгүлөлүк зомбулукту коргоо жаатында бир катар иштер акындык менен жылып жатат. Мен сиздер менен мага бөлүнгөн 10 мүнөт бар. Эгерде ушул кийинки жүрүшүндө суроолор болсо бериңиздер, мен суроо жооп берүүгө даярмын. Рахмат. Сиздин эрилериңиз бар, мактаптар мүмкүн. Суроолор болсо берсин десеңиз. Айкөндүр Камиловна, бүттүңүзбү? Бүтүн суроолоруңуздар болсо бериңиздер. Урматтуу эгерде сизде маалымат абдан көп, биз бул жакта дагы сунуштарды окуп атабыз. Бул презентация түрүндө болсо жакшы болмок деп негизи бизде дагы ушул министрдин орун басары да катышмак. Ал дагы ал киши да жетишпей калды. Бүгүнкү күндө ал дагы ушул жогорку кеңеште жыйында жүрөт. Андыктан кийинки жолугушууларда сөзсүз түрдө ошо презентация аркылуу дагы көрсөтүп бере алабыз. Айкөл Ирканиловна, сизден суранычы, Союз ЗМСУга ушул докладыңызды жөнөтүп койсоңуз, биз бардык электрондук адрестер бар бизде ушул катышуучулардын өзгөчө акимияттар, полномочный, биз алардын почталарына жөнөтүп коелу сиздин докладыңызды. Алар дагы өздөрүнүн булактары аркылуу таратылышсын өздөрүн эмесине. Эгерде кошумча дагы буйрук маалыматыңыз болсо, аларды берсеңиздер деле болот. Биз жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына ушул бүгүнкү онлайн жыйындын катышуучуларынын почталарына дагы жөнөтөйлү. Андан тышкары эскертүү, ушул бүгүнкү онлайн совещаниянын запись жүрүп атат. Ушул катышуучулар эгерде керек болсо биздин жана WhatsApp номерибизге электрондук адресиңиздерди жазсаңыздар, бизде жоктор. Биз онлайн совещание бүткөндөн кийин эртең баардыгыңыздарга жөнөтүп коебуз. Рахмат. Урматтуу конференциянын катышуучулары, дагы бир презентация бар экен Исаевдин жигердүү жарандар долбоору боюнча, ушул комитеттер түзүү боюнча. Ушул презентацияны угуп туруп, андан кийин суроо жоопко өтсөк, кийин уже тажрыйбаларга өтүп кетебиз. Анда азыр сөз Качыкеева Бакыт, жигердүү жарандар боюнча долбоорунун эксперти. Чоң рахмат. Бадыйып, саламатсыздар, урматтуу катышуучулар. Жакшы эле угуп атабы? Жакшы эле. Презентация көрүнүп атабы? Ооба.
Yaxşı. Onda Matukatçılar, mikrofonlarımızı ölçülüp koysanızlar. Ova, yaxşı bolsa da особенно сотовый телефондон чыккандардын баары звуктары бүт шум көрүп угуп атабыз, беш бармак усукан жеп атканыңарда көрүп атабыз. Чайналып атканда бүт угуп атабыз. Кечиресиздер, урматтуу катышуучулар. Ошондой. Анда мен баштайын, кечирим сурайм биринчиден. Мага кайсыл тилде даярдаш айтылбай калыптыр алдын ала. Мен адатымча эле орусча даярдагам. Албетте ачык түрдө. Айнура айтып кетмекчи. Презентацияны WhatsApp-кабы же почтаңарга сөзсүз салабыз. Менин негизги алдымда коюлган максат бул деген ушу КПНС-тердин, комитеттердин үстүнөн мониторинг жүргүзүп ушул комитеттер өзүн алдында мыйзам боюнча коюлган максаттарга жана милдеттерине кандай жетип атат, кандай деңгээлде өнүгүп атат жана ушул жигердүү жарандар аттуу долбоордун дагы өзүнүн максаттары бар албетте. Ошолорго да кандай жетишкендиктери бар, кандай кемчиликтер бар, ошону изилдеп туруп, мониторинг жүргүзүп туруп, андан ары кандайдыр бир сунуштарды айтыш үчүн мен алдында ошондой максат коюлган. Эми бул негизги ушул мониторинг бул деген ушул 4 индикатордун тегерегинде ушул 4 индикатордун алдында өтмөкчү. Биринчи сиздер көрүп турганда бул сандуу эффективность деп коет, эффективдүүлүгү. Жана сапаттуу эффективдүүлүгү жана ушул воздействие деп коет, бул кандай таасир этет. Ушул комитеттин өзүнүн иш арасын алып барганда зордук зомбулукка кандай таасири тиеткен ошону изилдегенге алдымда максат коюлду. Жана ушул процесс деп коет, бул ушул зомбулукка каршы көптөгөн органдар катышат, ошолор кантип биргеликте ушул зордукка каршы иштегенге кандай биригишти, бириккен жокпу деген ошондой максат, ошондой суроолор турган да. Ушул 4 индикатордун алдында сүйлөп берсем. Негизи ушул мониторингдин алкагында 219 респондент суралып чыкты. Мунун ичинде комитеттин мүчөлөрү, ушу НПО-лор, донорлордон грант алып иштеп, ушу КПНС-тер менен чогуу долбоорлорду ишке ашырган НПО-лор жана жабыркагандар, ушул үй бүлөлүк зомбулуктан жабыркаган жертвалар менен сүйлөштүм жана бир нече эксперттер менен гендердик суроолор боюнча жана жергиликтүү суроолор боюнча эксперттер менен сурамжылоо жүргүзүп жана алар менен фокус группа жүргүздүм жана ар кандай интервьюлар дагы өткөзүлдү. Жалпысынан ушу 77% бул аялдар болду, анан 33% бул эркектер. Көбүнчөсү ушу 36 менен 53 жаш ортосундагы респонденттер болмокчу. Сапаттуу жана сандуу эффективдүүлүк боюнча бул жерде деген карап көрсөңүздөр ушундай суроо коюлду. Силер ушу өзүңөрдүн комитетиңер кандай иштейт? Сапаттуу иштейби? Керектүүбү ушу комитет? Негизи түзүлгөн түзүлүп калды мыйзам боюнча, бирок ушу керектүү институт, бул керектүү механизми деп ошондо бир нече суроо берилген. Бул жерге презентация болгон 4 эле суроо түшүп калды. Бунун тегерегинде дагы бир 5-6 суроо бар да. Ошонун баарын кымтып ушул жерге мындап карасаңыздар, негизи ушул комитеттер кереги бар деген 100% жооп беришти. Анын ичинен эми макул, кереги бар болгону бул жакшы экен, бирок ал пайдалуубу? Алдын иштеген комитеттер иштеген иши бул сапаттуубу жана керекпи деген суроолорго 97% ооба деп жооп берди. Ал эми ичинде болсо баягы ранжирование болсок все таки бир 60-65% бул деген
bayağı 5'ge ba berdi da. Экинчиси бул 28-32 пайыздын ортосунда жакшы 4-кө иштейт дегенди берди. Ал эми 3 деген да бар экен. Бул өтө аз пайыз берилди да. Жалпысынан мындай карап көрсөк, баары эле баягы иштеп атканыбыз туура, бизге жагат жана үзүрлүү деп ошентип эсептешет экен да. Бул КПНС-тин мүчөлөрү айтмакчы. Дагы бир нече суроо бул деген ушу комитеттердин кандай кызмат көрсөтүштүү, кандай кызматтар ушу жабыркаган аялдарга жана кыздарга кайсы кызматтар өтө көп кереги бар экенди. Бул деген ушу 6 кызматты көрсөткөнбүз. Ичинен бул слайдта көрүп турасыздар. Эң биринчи, эң керектүү адис бул психолог экен. Экинчи бул все-таки юрист экен. Андан кийин шелтердин жардамы керек экен. Анткени баягы үйдө чыр-чатак чыкканда все-таки ал жертваны бир жакка алып чыгып кетиш керек экен да. Анткени бул шелтерлер мен алдымда министерство трудадан айтып кетишти. 17 шелтер бар деп, бирок тилекке каршы анын баары бейөкмөттүк уюмга каралып турган шелтерлер да. Алар деле баягы иш аракетин долбордун алкагында гана аткарат. Ал эми мамлекеттик шелтерлер алар жок. Бирок бул шелтерлерге абдан муктаж экен да кыздар жана аялдар. Ушул кызматтарды 99% аткарган бул деген долбоордун астында ушу бейөкмөттүк уюмдардын ичинде иштеген адистер экен. Демек бул деген жергиликтүү бийликке жана мамлекетке чоң мындай кандай десем чоң көйгөй да. Ушунун баарын ушул адистер, психолог, юрист, шелтерлер ошолор деген мамлекеттин деңгээлге өтүш керек. Мамлекеттик шелтерлер керек. Ушундай адистердин штатный единицаларын ачыш керек. Адвокатка мына 4-чү көрүп атасыздар, бул адвокаттарды көбүнчөсү ага чейин жеткен жок да, ушул долбоордун алкагында. Адвокат бул ГГУ-да билесиздер, бекер мамлекеттин тарабынан каржыланган адвокаттар бар. Эми ага чейин иш кетпепти да, бул биз азыр издеп жүргөн мөөнөттө. А эми жалпысынан адвокаттар албетте мамлекеттик, алар акысыз иш кызматын көрсөтүп берет. Бирок ага чейин психолог, юрист кереги бар. Ушуну мамлекеттик органдар жана жергиликтүү бийликтер чогуу чечиш керек. Анткени долбоордун мөөнөттөрү уже аяктаган, донорлор мамлекеттен кетип жатат. Бул кризистик центрлер, шелтерлер дагы, алар дагы араң эле жашап жүрүшөт, жабылганга аз эле калды. Эмки жакшы нерселер бул деген биринчиден ушул мен алдымда сүйлөгөн спикерлерге кошулам. Анткени дегенде бул комитеттер өтө өз убагында болду да. Бул комитеттердин баркын биз именно ушу ковидтин карантининде билдик да. Ошентип болгон ошо менде интервью алган адамдар ошентип айтышты. Буга чейин балким комитетке мынча деле көңүл бурбайт элек. Мисалы ОПЦ-лер деле болгон, жан советтер деле бар, жаштар комитеттери деле бар да. Бирок мынчалык ушу деңгээлде ушу комитет иштеп берет деп биз ишенген эмеспиз. Бирок ушу ковид болуп, карантин болуп, зомбулук көбөйгөн вакытта комитеттер абдан жакшы иштеп беришти, биздин аверибизди жаап кетишти деп көбүнчө айтышты. Ошондуктан бирок бул жетишкендиктер бул албетте жалаң эле комитеттердики эмес. Бул деген чогуу биргелешип иштегендин үзүрү. Бул албетте комитеттер, жергиликтүү бийликтер сөзсүз, бул НПО-лор, бул милициянын кызматкерлери, бул соцработниктер, министерство труданын ошонун соцработниктери. Албетте бул деген болгон кандай госоргандар, учреждениялар бар, ошолордун баарынын биргелешип иштеп турган үзүрү жана ошонун жыйынтыгы деп эсептесе болот. Анан кийин ушул долбоор албетте каржылап өз убагында жакшы жардам берди. И бул деген ковидте иштегени бул өтө жакшы болду да. Кечиресиздер. Так.
Жалпысын айтсак, долбордун максаттары толугу менен жетти деп айтсак болот. Ушул комитеттердин иш аракети бул системага түштү деп айтсак да болот. Кандайдыр бир формалдуу признактары пайда болду. Мисалы жана өтө жакта аз айтып кеткендей де журналдын форматтары болду, заявлениялардын форматтары болду. Комитеттер иштегенде бир түрдөгү пландарды түзүштү. Анан ушул пландарды түзгөндө албетте башка керектүү адамдарды, керектүү органдарды чакырып, чогуу биргелешип иштешкендерин баары белгилей кетишти. Ушул система перенаправления деп коет эмеспи, ошол деген ошо өзүн иштетип, анан кийин кандай туура болот, кандай туура эмес болот, ошо кемчиликтерин дагы биле баштадык деп ошол комитеттеги мүчөлөр айтышты. Анан бир нече жергиликтүү бюджеттерге каражаттар бөлүнүп берди. Эмки слайдты карасаңыздар, бул 3-4 индикатор, бул деген таасир жана процесс деп аталат. Бул жерде диаграммада көрүп атасыздар. Ушул координация боюнча мамлекеттик жана жергиликтүү бийликтин ортосунда кандай болду деп ошол болгонун деңгээлин баалап бергиле деп суроо берилди. Жана ушул комитеттер менен жана бийлик өкмөттүк уюмдардын ортосуна байланыш кандай болду, ошондо баалап бергиле деп бир нече суроо берилген. Слайдта көрүп турасыздар. Көбүнчөсү мына 36-49% чейин 5 деп баа беришти. Бул фиолетовый өң болуп атат. Ал эми 4 деп бааны 36-31% респонденттер 4-кө баалашты. Бирок 3-кө да баалагандар бар, 2-ге баалаган бар, 1-ге да баалаган ошондой КПНС-тин мүчөлөрү болду. Демек бул жашырта турган нерселер көп экен. Бул ушуларды ошол ортосундагы кандайдыр бир координацияларды өтүрүү үчүн дагы планга демек ошондой иш аракетти кошушуз керек экен дегенди билдирет. Негизги суроо, эң негизги суроо ушул КПНС-тер эмнеге мыйзамга киргизилди жана алар биз үчүн эмне кереги бар? Эң негизги максат бул деген биздин кыздарды жана аялдарды конкреттүү жана реалдуу коопсуздукту камсыз кылышыбыз керек да. Бул ушул слайд бул негизги нерсени билдирет. Мына азыр карасак 96%дан ашык пайыз ушул комитеттин иштегендин кесепети болуп, ушул кыздар жана аялдар өзүн жакшы сезет, баягы коопсуздукта сезет дегенди билдирет деп ошондо айтты да. Бирок ошол 96%ды дагы бөлсөк 52% бул 5-ти коюп аткен, 33% бул 4-кө баалашты, 3-кө дагы баалагандар бар экен. Демек бул жерде дагы бул диаграмма эмнени билдирет? Бул деген дагы андан ары иштей турган иш аракеттер өтө көп экен дегенди дагы билдирет. Эми каражат боюнча айта кетсек, каражат боюнча негизи ушул көптөгөн КПНС бар. Биздин мен ушу мониторинг жүргүзгөн КПНС 90-дан ашык КПНС-ти мониторинг жүргүздүм. Ошол 90-дан ашык КПНС-тен болгону ушу 19 эле КПНС-ка акча бөлүнүптү каражат. 5 миң сомдон 150 миң сом. Эң көп акча 150 миң сом бул деген Ош областында бөлүнгөн. КПНС-тин мүчөлөрү ушул суроого мисалы ар бир үчүнчү эле КПНС-тин мүчөсү ушу каражат бөлүнгөнбү же бөлүнгөн эмеспи деген суроого жооп бере алат экен. Калгандары же маалыматка ээ эмес, же кайдыгерлик кылабы. Негизи 188 КПНС-тин ичинен 48 мүчө ушундай маалыматка ээ экен да. Эми ушул 5 миң сомдон 150 миң сомго чейин бөлүнгөн акча, каражат эмнеге жумшалат экен? Көбүнчөсү бул ушу транспортко, бензинге, кандайдыр бир конкурстарга, семинарларга өтүш үчүн жана түздөн түз ушу жабыркаган адамдарга жардам бериш үчүн и бир нече каражат юрист, психолог, социальный работникке дагы
iş akısын каралыптыр да. Вот, бирок бул деген мен айтып кеткендей, бул өтө аз. Демек биздин эмки ушул комитеттердин максаттардын эң негизги бир максаттары ушул жергиликтүү бийлик, жергиликтүү бюджеттен акча бөлүнүш керек. Ушул иш аракетке. Эгерде акча бөлүнбөсө, анда КПНС андан ары жабылып калышына жабылып калышына да мүмкүн. Анан ушундай бир суроо дагы бердик, сурамжылоодо. Ушул КПНС долбор бүткөндөн кийин, долбарлар кеткенден кийин, негизи ушу туруктуу болобу деген суроо болду да. Ошондо 96%дан ашыгырагы ушул институт иштеп кетет. Бул институттун комитеттин келечеги кең деп 96% жооп берди да. Бирок дегени бар. Ал комитеттер андан ары туруктуу болушу бул деген бул төмөндө турган нерселерден көп нерсеси нерселерден зависит этет да. Мисалы 80% сурамжылоо өткөндөр айтышты, эгерде бийлик менен донорлор биригишип туруп ушундай иш аракет алып барса, анда туруктуу институт болуп ушул зордукка каршы жакшы иштеп беребиз деди. Эгерде жалгыз гана бийлик бизге жардам берсе 10% деди да. Эгерде бийлик да жардам бербей, донорлор да жардам бербей болсо, биз ушул 3% респонденттер биз бутубузга туруп андан ары өнүгүп кетебиз деген суроого жооп беришти. Ооба деп жооп беришти да. Эгерде долбордун гана алкагында иштеп калсак, анда 1% бизде туруктуулук болот деп жооп беришти. И 4% респонденттер баш тартышты да бул суроодон. Билбейбиз, жооп бере албайбыз деп ушинтип жооп беришти. Демек бул жерден кандай жыйынтык? Бул деген биз баарыбыз биригишип иштешибиз керек. Долбарлар дагы ушу долбоорду токтотуп койбостуктан андан ары улантыш керек. И албетте бийлик дагы өзүнүн бюджеттерине, өздөрүнүн пландарына кандайдыр бир иш аракеттерди кошуп туруп, андан ары ушу комитет ишин андан ары алып кетиш керек дегенди билдирет. Эмки слайд бул негизи жалпысынан айтсак жакшы туура таасир этти. Бул профилактика боюнча гендердик жана үй бүлөлүк зомбулук боюнча ошону белгилей кетиш керек. Бул биргиликте жетишкен нерсе жыйынтык деп белгилей кетиш керек. Ушул жергиликтүү калк булар деген ушундай бизде адистер бар деп эми түшүнө башташты да. Баягы психолог деген ким, ушундай юрист деген ким, шелтер деген эмне дегенди ошону түшүнө башташты, көнө башташты. Анан кийин жергиликтүү бийлик ушундай службаларды өзүнүн алкагында дагы андан ары өнүктүрүш керек деген кандайдыр бир акылдоо пайда болду да. Анткени баягы айтып кеткендей эле бул жалаң эле НПОнун башы мойнуна ийилип койгон бул туура эмес. Так анан кийин ошо бейөкмөттүк уюмдар булар деген өздөрүн дагы баягы иш аракетин кеңейтишти. Мисалы булар деген биринчи жолу ушу КПНСтарды түзүп аларды кандай зордукке ошондой жардамдарды көрсөтүштү. Албетте бул дагы өнүгүү деп эсептесе болот. Партнердор пайда болду. Мисалы ушу бейөкмөттүк уюмдарга КПНСтар, ОПЦлар жергиликтүү бийликтер менен жаңыдан биринчи жолу иштей турган дагы ошондой бейөкмөттүк уюмдар бар экен биздин арабызда. Эмки жыйынтык бул деген так ошо принцип соучастия чогуу биргелешкен принцип деген бар иште алып бара турган убакытта. Ошондо деген ушул принцип абдан жакшы сакталган. Анткени мисалы пландарды иштеп чыкканда же кандайдыр бир зомбулуктар болгондо дагы биргелешип ушул жергиликтүү деңгээлде баардыгы кошулуп туруп ушуга каршы кандайдыр бир иш аракеттер жүргүзгөндөр дагы белгилешти да. Бул өтө жакшы нерсе болду. Мисалы религиялык жактан лидерлерди да кошуп кеткен ушундай маалымат бар экен.
Бул да аябай жакшы нерсе болуп тур. Үзүрлүү жыйынтыгы чыгып тур анын. Анан ушул маданият да өзгөрө баштаптыр. Мен төмөндө айтып кеткенде эле ушул психолог дегенге мындай деле барып жардам алса болот деген айда эмем пайда болду. Коллеги, микрофондорду өчүрсөңүздөр. Рахмат, Айнура. Так. Анан негизи ушу аялдар жана кыздар менен жакшы иш-аракеттерди алып барыптыр деген ошондой маалыматтар далилденди да ушул мониторингдин ичинде. Кандайдыр бир нече кыз келиндерге жардам берилиптир, бир нече үй бүлөлөр сакталып калыптыр. Анын өзүнүн статистикасы бар. Бирок ушул ылдый жакта ушул слайдтын аягында көрүп турасыздар. Бирок негизи комитет ушундай түү менен ушул зомбулукту жоготтук деп айтканга алыспыз да. Пока ушундай ушул ахвалды баягы түздөп түүнөн оңдогон деңгээлге келе элекпиз дегенди билдирсе болот да. Орусча айтканда преломление ситуации деп коет. Ошону ошого биз жеткенге дагы аракет кылышыбыз керек. Ага чейин еще вакыт көп экен да. Анткени бул комитеттер бул жаңы түзүлгөн институттар, мүчөлөрү өтө жаш, тажрыйба өтө аз. Дагы билимдер дагы азыраак болуп атат ушул именно ошон зомбулук боюнча иштеген боюнчачы. Ошону жаңыдан гана үйрөнүп келатабыз дегенди ушул сурамжылоо өткөн адамдар белгилешти да. Эми биз алдыбызда турган кандай вызовтор, чакыруулар бар, ошол жөнүндө айтсак. Биринчиден комитет бул институционалдык жактан жана каржы жагынан туруктуу эмес. Ошону белгилей кетиш керек. Комитеттин жана жергиликтүү бийликтин өздөрүнүн потенциалы төмөн деп айтып кетсек болот. Анан кийин ушул комитеттин мүчөлөрү өз ыктыяры менен иштеп жүргөн, иш акысы төлөнбөйт дегенди көбүнчө белгилешти да. Ошол суроону караса жакшы болот эле, кандайдыр бир мотивация керек дегенди билдиришти. КПНС-тин өзүнүн механизм, ушу перенаправлениясы анча жакшы иштелип чыккан эмес, жаңыдан үйрөнүп келатабыз дегенди билдиришти. Жергиликтүү бийлик мыйзам боюнча жоопкерчиликтүү орган, бирок көбүнчөсү айтышты, ушу КПНС-тин жана башка респонденттер айтышты, бирок өзлөрү ушуга кызыкпайт. Муну баягы негизги кандайдыр бир өзүнүн милдеттери катары карашпайт, кайдыгерлик кылат дегенди билдиришти да. Анан кийин албетте МСУнун баары тегиз беш колдой тең эмес, арасында колу жардам көрсөткөндөр да бар дейт да, бирок көбүнчөсү формалдуу түрүндө макул иштегиле молодцы деп коюп дейт, көбүнчөсү морально эле ошентип мактап коет. Кээ бирлери политика жагынан жардам берет дейт, собраниялардан же бир жерлерден чогулуштардан болгондо ошеден дагы мактап булардын жыйынтыгын көрсөтүп ошентип бизди поддержка кылып турат дейт. И болгону ушу каржы жагынан бир нече эле бир колдун дагы ошо эмеси жетет дейт саны. Ошолор эле гана финансово реалдуу жардам берген саны өтө аз дейт. Бирок мунун дагы кандайдыр бир түшүндүрсө болот. МСУнун көбү дотационный дейт, өзүнүн каражаттары башка нерселерге жетпейт дейт. Демек ошону да карап көрүш керек. Эгерде МСУнун өзүнүн акчасы жетпесе, анда мамлекеттик бюджеттен, республикалык бюджеттен да караганга ошону аракет кылыш керек. Ал үчүн ушул комитеттер эмнеге, кандай иш аракетке акчалары керек, эмнеге керек экен ошону далилдешибиз керек да биринчиден. Андан кийин эмки чакыруу алдыбызда турган кыйын нерсе бул деген
өйдө да айтып кеткендей, бул деген донорлук финансированиядан биздин зависимость деп койсок болот. Ошону дагы караш керек. Анан ошо проекттер, долбоорлор өтө аз мөөнөттө келет, акчасы деле өтө көп эмес. И албетте баягы ушул институт же кандайдыр бир үзүрүн көргөнчөктү жыйынтыгына чыккан чакты бул долбоорлор бүтүп калып атат да мөөнөтү. Ошол дагы терс жагы болуп атат деп айтсак болот. И көбүнчөсү ушу сурам жылы өткөндөрдүн көбүнчөсү айтышты. Все-таки ушу комитеттер, проекттер бүткөндө ушу өлүп калат го дегенге ошондой ой пикирин айтышты да. Ушул бизге биздин алдыбызда турган кыйынчылыктарга кантип жетсек, кантип ошолорду ашып, ошолордун чечип кетсек болот. Биринчиден деген ушу тасмаларда турат бул рекомендациялар. Айтып кеткендей эле республикалык бюджеттен КПНС-ка кандайдыр бир каражат бөлүп бериш керек. Анан кийин өкмөттүк деңгээлинде бир нече мамлекеттик шелтерлерди ачыш керек. Аны менен аны менен дагы чогуу биргеликтүү болгон шелтерлерге дагы кандайдыр бир каражат бөлүп ошолорду биз сактап калышыбыз керек болуп атат да. Анан ушу отчетность боюнча атайын отчетность болсун дейт ушул МСУнун деңгээлинде статкомго дагы. Ошондо гана КПНС кандай иштеп аткан, кандай жыйынтыгы бар экен ошону билсек болот деп ошондой сунуштарды кылышты. Анан кийин ошо мамлекеттик социалдык заказ деген механизм бар. Ошону дагы ушул социалдык жана эмгек министрлигине сунуш ошону жакшы көптөн бери иштеп атышат 2009 жылдан бери баштап. Эми ушул зомбулукка каршы дагы кандайдыр бир долбоорлорду жарыялап ошол механизмди иштетсе деген сунуштар жана юстиция министрлигинде ошондой сунуш. Анткени юстиция министрлиги мисалы юристтер же пара юристтерге кандайдыр бир долбоорлорду берсе да болот да. Ошолордун алкагында ошол КПНС-тарды андан ары иштетип кетсе болот деген үмүт бар деп респонденттер айтып кетишти. Эң көп сунуштар бул Гамсумы менен Омсууларга болуп атат. Айтып кеткендей эле бул атайын штат ачылыш керек. Бир штатный единица иштейт экен бул өтө аз, аздык кылат. Мамлекеттик муниципалдык мамлекеттик социалдык заказ бул деген муниципалдык деңгээлде дагы иштетсе болот, мыйзамда түздөн түз каралган. Демек бул механизмди жергиликтүү бийликтер дагы ушуну иштетип кандайдыр бир долбоорлорду берсе болот. Бейөкмөттүк уюмдарга же КПНС-терге же ОПЦ-ларга эгерде алар кандайдыр бир регистрация өтүшсө долбоор катары берсе болот. Регистрация өтпөсө анда ваучер деген механизм бар. Ошол ваучер аркылуу кызмат көрсөтө болот да ушу жабыркаган адамдарга. Анан кийин бөлүнгөн бюджет керек КПНС үчүн. Ал үчүн айтып кеткендей эле КПНС биринчи өзүнүн бюджетин түзүш керек. Эмнеге, кандай иш аракетке акча керек экен. Анан ошол көбүрөөк өздөрдүн иш аракетин көрсөткөндө КПНС-терди көбүрөөк чакырып туруш керек ушул жергиликтүү бийлик. Анан пландарды бири бири менен айкалыштырып чогуу түзүшкөнгө аракет кылыш керек, чтобы баягы дублирование деп коет окшош болуп кетпесин. Анан айтып кеткенде эле мамлекеттин деңгээлиндеги психолог, юрист, адвокат шылтырлар болсо да өтө жакшы болмокчу. И ошо памяткаларды да айтып чыкты төмөнкү докладчиктер. Алар бар албетте кагаз түрүндө, бирок ошону дагы электронный түрдө кылып туруп, мисалы WhatsApp-тарга, группаларга салса, ошол жерде телефондор болсо дагы жакшы болмокчу. Так, КПНС жана бейөкмөттүк уюмдарга сунуштар. Бул деген институционалдуу өнүгүшү боюнча иштеш керек жана туруктуулук боюнча КПНС-тин бюджет боюнча лоббирование кылып, ошол жерден кандайдыр каражат бөлүп бериш керек. Адвокатура менен келишим түзүп, ошолор менен түздөн түз иштеш керек КПНС-тер. Ассоциация медиаторов деген бар, ошолордон да семинар тренинг өтүп, ушу КПНС-тин мүчөлөрү өзлөрү дагы медиатор болгонго өтө жакшы болот эле. Анан кийин ушул негизи мыйзамдарды жана КПНС-тин функциональный анализдерин өткөрсө да өтө
üzürlük olmakçu deyip şuna sunuşlar boldu respondentlerin arasında. Donorlarga uşul baştalgan dolborlordu taştap salmastıktan andan arulantıp kançalık köp möhnöt bolsa ошончолук жакшы болот деп айтышты. 5 жылдан 10 жылга чейин болсо КПНС институт катары бутуна туруп кетет деп билдиришти. Көбүнчө ошо долборлор КПНС'тин мүчөлөрүнүн потенциалын жогорулатуу боюнча болмокчу, ошол да жакшы болот деп айтышты. Жана МСУ'нда чоо бийликте окуч керек. Жалаң эле КПНС'ти окутуп койбой, ошо жергиликтүү бийликтин адистерин дагы окутса жакшы болот деп ошондо айтышты. Ал эми кандай деңгээлде ушул КПНС менен иштеш керек? Бул деген мыйзамдын ичине жазылган. Негизги максат КПНС-ти көрүп турасыздар. Тасмада И4 милдети бар экен. Бул деген баягы юридикалык, психологиялык жана информация жагынан колдоо. Ситуация ошо үй бүлөлүк зомбулук боюнча жана ала качуу эте нике кыюу боюнча ошол боюнча мониторинг ошо ситуациянын жана жалпы маалымат жүргүзүү жана пландаштыруу анализ боюнча ушундай иш аракетти КПДС алып бериш керек экен, алып барыш керек экен. Бирок ушул мониторинг эмнени билдирди? Көбүнчөсү биринчи жана экинчи пункт менен иштешет экен да КПНС-тер. Биринчи жана экинчи пункт. А бул экинчи менен үчүнчү пункт тажрыйбабыз аз деп айтышты. Мисалы биз мониторинг деген эмнени билбейбиз. Мисалы кандайдыр бир маалымат болсо, баарыбыз жүгүрүп барабыз дейт да. А бирок алдын ала аны ал иштегенге биз билбейбиз. Төрт учетко койгонду билебиз. Барып туруп беседасы беседени өткөзөбүз. Ошодон эле токтоп калат дейт. Мисалы пландаштыруу, анализ дегенди биз билбейбиз, ошону үйрөтсөңөр жакшы болот эле деп айтышты. Ошондуктан эмки рекомендациялар болду. Мисалы алыс барбай эле ошол эле КПНС-тин мүчөлөрүнүн ичинен пара юрист, семейный медиатор, парамедик жана доп психологическая помощь деген адистер бар, ошолорду даярдаса болот. Биринчи эле ошчуден жардам алса жабыркаган мисалы кыз келиндер да. Андан кийин уже эмки семинарлар бул деген мониторинг, оценка, профилактика боюнча инновациялык кандайдыр бир ыкмаларды үйрөнүш керек болуп атат. Мисалы ГАЛС деген семинарларда айтышты. Ошону бир нече эле КПНС-ке үйрөтүптүр, көбүнчөсү ушу Бишкекте, Ошто. Калган КПНС-тер кандай немелер үйрөтүлбөптүр да. Бирок деген ал жаңы методтор деп эсептесек болот. Анан ушу конкурс кандайдыр бир обменный турлар болсо, бир биринен үйрөнгөндө фестивалдар болсо да, бизге аябай жакшы мотивация болот, КПНС-тин мүчөлөрү билдиришти. Бул сиздердин тасмаңарда турган бул темалар. Кандай темаларды окуйбуз деген суроого ушуну жооп беришти. Муну окубай эле коеюн, силер тасмада көрүп турасыздар. Бул презентацияны силерге салып жиберебиз. Өзүңөр дагы шашпай таанышсаңыздар болот. Ошо, бул акыркы слайд. Илинип тура берсин. Суроолор болсо, албетте даярмын жооп бергенге. Чоң рахмат. Менде мындай суроо бар. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүн конференциянын катышуучулары. Урматтуу Умуров Бадыевичке чоң рахмат. Ушундай бизге шарт түзүп берип, ушундай темаларды талкуулаганыңызга. Мен бир нэмеге макул болбой турам. Аялдар менен кыздар кордук көрөт дегенмиз, эркектер да кордук көрөт мындай ситуацияда. Анда эс калып койш керек, баягы ар кандай эс коюу маселеси бар да биздикинде. Мен экинчи бир суроом бюджеттик квалификацияда ушул ачылганбы КПНС-ти жер бюджеттен каржылоо боюнча ушул суроо анан бул аябай жакшы да мындай баягы алдын алуу жанагы жалпы элге маалымат жеткизүү иш алып баруу анан көпчүлүк убакта биз эмнеден ушуну ишке ашыра албай калабыз да көп убакта жанагы биз донорлордун каражатына ишенип калабыз жергиликтүү бюджеттен айыл өкмөттөрдүн 80% татаала турат. Башка маселелерди чечкенге да тыйын акча жаратып керек болот. Ошон үчүн ага да жок болгондуктан көпчүлүк учурда ушундай жакшы демилгелер, долбоорлор ишке ашпай калып жатат да. Анан ушул нерсени эми атайын комитет ачылып аткандан кийин зор зомбулуктун алдын алуу боюнча бул мамлекеттик деңгээлдеги
каржылоого алынса, батпикке болуп турса, ошонун баары кирсе, бул аябай жакшы болот деп себеп дегенде өзүңүз белгилеп өттүңүз, респонденттер сурагында кандай мененде болгон, эмне болгондордун баарын. Мунун баары жөн калбаш керек. Анан негизи эле биз баягы кыргыз улуттук деңгээлдеги бир диалогго чыгып, ошонун аркасында кыргызда насилие деген эмне экенин түшүнүк болбош керек да. Ошол нерсени башка жагынан иштеш керек да. Биз болгон нерсеге эле баягы комитет түзүп, дагы коомдук дагы бир бирикме түзүп эле ошону жоя албайбыз биз эпет. Андан да бул эле мындай алдын ала турган нерсе, бул улуттук деңгээлдеги бир иш чара, жанагы кыргыздын мырзасы кандай болуш керек, айымы кандай болуш керек деген нерсени иштелип чыгып, ушул ар бир үй бүлөнүн текчесинде, кире беришинде, календарында мына кыргыздын мырзасы айымы мондай болуш керек демейин. Биз кесепеттерине жоюп жүрүп отуралы да, улам эле бирге эмесе чыгат, улам бир кесепетинде жүрөбүз. Анан баягы башка өлкөлөрдөгү колдонуп жүргөн алардын менталитети, улуттук идеологиясы такыр башка да, дүйнө болгонго карашы башка. А кыргыздыкы 100 эсе бийик турат. 100 эсе биз кыйын калкбыз, баардык нерсе акылыбыз жетет. Ошон үчүн биз башкача бир нукта, жанагындай улуттук деңгээлдеги бир нукта, ушул нерсени алып барсак жалпы улутубуз үчүн, элибиз үчүн жакшы болот. Эмнеден келип чыгат бул эме? Бул жанагы жетишпеген жашоонун айынан, айлык маянасынын аздыгынан, ушундан келип чыгат да. Көп балалуу болгондуктан. Көп балалуу болгондо эмне болгон? Жанагы кыргызды үйдөгү баланын төрөлүшүн планировать эт десең түшүнүк жок да, антпейт да. Ой, мен 2 баланы багалам, 3 баланы багалам. Жок, мен атам деле биздер 10 бала болуп чоңойгонбуз, биздер 10 төрөтөм деген маселелер. Ошон үчүн баардык нерсе улуттук деңгээлде ушун чечилмейин. Биз кенедей нерсеге эле тыкмалактап эле баягы донолордун айткан нэмеси менен иш апара берсек бул кала берет. Ошон үчүн мен баа сураганча эле сизге да чоң рахмат, анткени чоң жакшы маалымат бердиңиз. Ошон үчүн бул мындагы нерсени бир ала жүрсөңүздөр деген ой менен да айтып атам. Рахмат. Чоң рахмат агай. Ошо эркектерди да кошуп койдум, туура айтып кеттиңиз. Бүт жерге кошуп коем. Эркектер да чоң зомбулук көрүп атат чынында эле. Аябай эле кыйналып атышат. Иш жумуш иш жок, туурабы? Ал деле ушул аябай кыйындык алып келет да. Кошуп койдум эркектерди, рахмат. Рахмат. Жана бюджет боюнча айтпай кеттиңиз, жооп бербей кеттиңиз. Бул бюджеттик квалификация ачылганбы? Жергиликтүү бюджеттен каржылоо боюнча. Жок, ал жок экен. Ошол деген бул келе жаткандагы баягы иш аракеттин бири болот экен да. Ошол дагы рекомендация жазылат. Жок, андай акча жок, каралган эмес бюджетте. Кечирип коесузбу? Анан айтпаймынбы? Ар дайым мамлекеттик аябай жакшы программалар келет да, аябай жакшы программа. Чын эле иштесе элге пайдасы тиет, коомчулукка пайдасы тиет да, бирок келип каржылоонун жоктугунан келе ошо программа суу кечпей алып атпайбы? Бүт бар на словах, на действиях калып калат. Бүттү, канча убакытыбыз кетип атат, канча эмгек кетип атат, канча донорлордун акчасы кетип атат, анан келип туруп калат да ушунун баары. Ошон үчүн ошондой болбошун жанагындай бюджеттик квалификацияга кирип, баарын тең салмактап келгенден кийин анан кирип кетсек, анан ошо иштеп келет беле дейм да, анан 1 жыл иштейт, 10 жыл иштейт, 5 жыл иштейт деп атабыз. Донор канчага чейин берет деп айтат да, издебеңиз болбой калат, сиз акча таппайсыңар дешти мүмкүн да. Рахмат. Рахмат ага, киргизип койдум бюджеттик квалификация деп. Рахмат, Бакыта, маалыматыңызга чоң рахмат. Айыл өкмөткө дагы, Илиш Казиевичке да сизге чоң рахмат. Сиз основной нерсени айттыңыз окшойсуз. Биз ошон үчүн министерство финансовдун да өкүлдөрүн суранган элек, ушул иш чарага катышып берсеңиздер. Себеби дегенде ушул комитеттер мындан кийин ушул республика боюнча түзүү, жайылтуу боюнча дагы сөздөр болот, устойчивость да, мындайча айтканда проекттин дагы. Анан ушул каржы маселеси кандай болот, ошону дагы өзүңүздөр угуп, анан келечекте өзүңүздөрдүн сунушуңуздарды ошол бюджетти карап жаткан учурда өзгөчө дотацияда отурган айыл өкмөттөр кандай болуп калат деп биз аларга дагы устно дагы айткан экенбиз, ал айтканбыз, азыр өкүлдөрү дагы отурат, өздөрү дагы угуп атса керек министерство финансов.
жакшы эң сонун маселени көтөрдүңүз. Союз МСУнун деле эң негизгиси маселеси ушул болгон. Ушул КПНС-тер түзүлүп иштеватыптыр. Жакшы өзгөчө акчасы бар айыл өкмөттөр, шаардык мэриялар эптеп бираз каражат бөлүп, жана специалисттерди каржылап, жолбосо комитеттин ишине кандайдыр бир каражаттарды бөлүп атат. Бирок республика боюнча бардык айыл өкмөттө андай мүмкүнчүлүк болбойт. Бул ачык эле турган сөз. Демек бул кандайдыр бир жерде ушул зордук зомбулук боюнча иштер алгылыктуу жүрөт дагы республика боюнча айрым бир аймактарда бул иш аракеттер мындай күчтүүрөк эмес, мындай слабый же болбосо такыр эле аткарылбайт деген сөздү түшүндүрөт да мындайча айтканда. Себеби бул КПНС боюнча эле эмес, бардык тармактар боюнча республика боюнча көрүнүш ушундай. Кайсыл жерде акча бар болсо, ал жердин балдары жакшы садикте окушуп, мугалимдери жакшы зарплат алат, медиктерине да жакшы условиялар түзүлөт. Ал эми көпчүлүгү дотацияда болгондугуна байланыштуу даже тряпка дагы алып бериш албайт да. Ошондуктан мен бул рекомендациядагыларга дагы Союз МСУ-да кошулабыз. Бул республика боюнча бирдей саясат болуш керек. Бул комитеттерди түзүү, алардын ишин алып кетүү боюнча дагы. Эгер де суроолор жок болсо, урматтуу катышуучулар, кийинки презентацияларга өтөрөйлү. Бул жерде эми ошол айыл өкмөттөрдө түзүлгөн комитеттер, ошол жер-жерлерде түзүлгөн комитеттер боюнча практикалар, тажрыйбалар менен бөлүшүшөт. Ушу Абийир эл коомдук уюмунун ушу Изакова Венера жетекчисине сөз берейли. Өзүнүн ошол Каракол шаарындагы ушул комитеттин түзүлүп иштегендиги боюнча кыскача маалымат берет. Ооба. Урматтуу катышуучулар, саламатсыздарбы баарыңыздарга. Ушул Абийир коомдук бирикмесинин мен жетекчиси эмес, мен проектный координатор болом. Анан ушул мен өзүмдүн презентациямда жалпы эле Ысык Көл боюнча биз иштеген айыл өкмөттөр менен иштеп ошол комитеттерди түзүлгөн боюнча тажрыйбам боюнча бир аз ошо маалымат даярдадым эле. Анан негизги презентациям орусча болуп калды, бирок мен эки тилде түшүндүргөнгө аракет кылайын. Так. Сиз мага демонстрацияны эме кылдыңыз беле? Демонстрация өзүңүздө. Ооба, ооба. Көрүндү, Венера. Көрүндү, э? Так. Биз ушул негизи бул жигердүү жарандар долбоорунун негизинде да иштегенбиз, бирок мен бир аз ушул бизде да 2 жылдык тажрыйбабызды да айта кетип ким келди да. Биз өзүбүздүн ишибизди ушул национальный план действий 2018-2020 жылга чейин дегенге каралган 4-чү задачага өтө көңүл бурдук да. Организация работы комитетов по предотвращению насилия в семье на уровне местных сообществ. Жана ошондой эле эң негизги ушул үй бүлөлүк зордук зомбулукту коргоо боюнча номер 63-чү биздин закондун негизинде ошол камтылган межведомственный комплексный подход для охраны и защиты членов семьи от насилия, создание на местном уровне комитетов по предотвращению насилия в семье, которые формируются органами местного самоуправления. Демекчи ушул пункту өзгөчө эске алдык да, ушул жергиликтүү комитеттерди айыл өкмөттөрдү түзүү боюнча. Андан кийин биз ушул закондунун иштешине ушу көмөктөшүп ушу комитеттерди түзгөнгө ушундай иш тажрыйбабыз боюнча ушул 2019 жылдан баштап иштеп келе жатабыз да. 2019 жылда биз ушул эле USAID'ın kuldosu menen программа по совместному управлению в рамках ошол программа негизинде биз 2019 жыл 1 жылдык долбоор негизинде Жетиөгүз жана Аксуу районунда
9 комитеттерди кайра жандандыруу жана жаңы комитеттерди түзүү боюнча иш алып барганбыз. Демекчи, кайра жандандыруу 7-8 айыл өкмөтү боюнча биз 5 комитетти кайра жандандырдык жана 4 жаңы комитетти Аксуу районунда түздүк да. Бул Аксуу районунда жаңы комитеттер октябрь жолголот 30-у октябрь айыл өкмөтү негизинде жана Теплоключенко комитети, Теплоключенко айыл өкмөтүнүн негизинде. 7-8 айыл өкмөтүндө ошол 7-8 айыл өкмөтүнө 5 айыл кирген, ошол комитеттер кайра жандандырды ишин. Бул 20-чи өткөн 20-чи жылы ошо баарыбызга маалымат, что ковид учурунда көптөгөн ошо үй-бүлөлүк зордук зомбулуктар көбөйүп кетти, случай фактылар. Ошол учурунда дагы биз ошо өзүбүздүн ишибизди дагы эле ошо Жүзайыттын каржылоосу боюнча жигердүү жарандар долбоор негизинде иш алып бардык да. Ушул долбоор негизинде биз 6 ай ичинде 4 комитетти кайра түздүк, жаңы түздүк да комитеттерди. Бул 7-8 районунда Ырдык айыл өкмөтүнүн негизинде, Аксуу районунда 2 айыл өкмөттө Челпек жана Тепке айыл өкмөтүндө, и Түп районунда Сары Булак айыл өкмөтүндө 4 жаңы комитет түзүлдү. Биринчиден ошо дагы биз ошо өзүбүздүн ишибизди ушул эле биздин закондоштуруп жанагы закон о местном самоуправлении 18-чи статьясында каралган, что ушундай үй-бүлөлүк зордук зомбулукту алдын алуу жана азайтууга көмөктөшүү боюнча ушул вопростор жергиликтүү айыл өкмөтүн өзүн өзү башкаруу органдарга тиешелүү деп. Андан кийин ушул айыл өкмөттөр ушу өздөрүнүн эң негизгиси задача катары көрөт, аны деген ар бир айыл өкмөттөр өздөрүнүн социалдык өнүктүрүү, социалдык экономикалык өнүктүрүү пландарына камтылат бул маселе. Биринчиден биз өз ишибизди эмнеден баштадык? Биринчиден биз ошол биздин долбоордун сотрудниктери чыгып ошо биздин жанакы целевой айыл өкмөттөргө чыгып, биринчиден рай акимияттарга кезигип, андан кийин айыл өкмөттөрүнүн жетекчилерине, депутаттарына кезигип ушундай маалымат билдирдик да, что силердин ушундай жергиликтүү коомчулукта биз комитеттерди, жергиликтүү комитеттерди түзөбүз деп. Андан кийин ошондой жолугуларды өткөзгөндө, мына моюакта көрүп турасыздар, өткөндөгү слайдта жергиликтүү айыл өкмөттөр болчу, биякта болсо районный акимияттардын өкүлдөрү. Ошолор менен сүйлөшүп, анан биз менен чогуу иштеп ошо комитеттерди түзгөн түзүү боюнча ключевой адамдар менен ишти алып барабыз, ошо кимдер менен иштерди алып барабыз деп аныктап чечип алдык да ушундай жолугушууларда. Андан кийин сөзсүз түрдө биз ушундай ключевой адамдарды өзүбүз бекитип алгандан кийин биз алар менен сөзсүз түрдө ошол потенциалдын эмеси боюнча мүчөлөрүнүн потенциалын жогорулатуу боюнча биз эки темада камтылган рабочий семинарларды өткөрдүк сөзсүз түрдө. Мына темаларды силер көрүп турасыздар, окубай эле коеюн аны. Ошол семинарларга ошол комитетке уже кирчү, комитетте иштечү адамдар барып окушканда, бул өйдө айтылып кетти, что комитеттин составтарына кимдер киришет, ошол эле көп жергиликтүү коомчулуктун активисттери да, биз билебиз, жана жаштар комитети, аялдар комитеттери, аксакалдар соттору жана АДК мүчөлөрү, медиктер, соцпедагогтор жана айыл өкмөттүн соц кызматкерлери кирип беришти. Биз жанакындай материалдарды мен моюкта көрсөт, так чуть-чуть ошиблась, нет.
курамдары бекилгенден кийин курамдары сөзсүз биз мындай буйрук менен бекилет да барыңыздар билесиздер. Ошо курамдары бекилет, анын положениясы бекилет, сөзсүз ошол айылдык кеңеште каралып жана айыл өкмөттүн башчысы менен бекитилет. Андан кийин ошол окутуларды өткөргөндөн кийин биз сөзсүз окутуларды өткөргөндөн кийин биз сөзсүз мондай пландарды иштеп чыктык да. Пландар биз баягы биринчи өзүбүздө болгон шаблонду бердик. Анан эми жанагы бакыт айтып кеткендей көптөгөн бири бирин дублировать этип кетишет экен да. Ошондуктан биз азыр ушул рекомендацияларды эске алып, ошол рекомендациянын негизинде кайра иштеп чыгалы деп азыр ошо ой сразу эме кетти да, ой кетти да. Эске алып ошондойлорду кайра иштеп чыгабыз буюрса. Мына ошол биз кичине слайд биякта ошо семинарларда бул КПНС мүчөлөрү активдүү жана пландардын иш чараларын талкуулоо боюнча ушул слайдда бир аз. Бул 20-жы жылы биз жана ковид учурунда иштеп кеткен долбоордун негизинде бизге абдан таасири чоң болгон ушул баарыңыздар сиздер да муну менен кезиктиңер. Бизде онлайн окутуулар биринчиден ушул комитеттин мүчөлөрүн ушул онлайн ресурстарын колдонуу, алар аркылуу ушул үй бүлөлүк случай фактылар боюнча маалыматты тез берүү, ушундай горячий линияларды колдонуу деген ошо темаларда көптөгөн окутуулар окутулган да. Бизде ушул 9 комитеттердин мүчөлөрү окуп катышышты. Өздөрүн потенциалын көп эметишти да, баягы повышение болду. Андан кийин мурунку ушул 20-жы жылы 19-20-жы жылы биз иштеп чыккан комитеттер иштеп чыккан пландар негизинде көптөгөн иш чаралар өткөрүлгөн да. Бул иш чаралар албетте биринчиден өздөрү план түзүп, анан жергиликтүү айылдык кеңеш менен айыл өкмөт колдоп туруп, анан каржылоо менен ошо өткөрүлгөн и плюс ЮСАИДдин каржылоосу менен иштеп чыккан иш чаралар планга киргизилген, ошолор менен иштеп чыккан. Биякта көптөгөн иш чаралар болду. Юридикалык консультация, юридикалык кызмат, психологдун консультациялары, жанагы участковый менен охранный ордер тууралуу маалымат, ГАЛС ыкмасын колдонуу боюнча көптөгөн ушундай иш чаралар өткөрүлгөн да. Биякта мына тоже слайд. Андан кийин болсо эң негизги ушу КПНС-тин иши бул деген жанагы калктын арасында маалыматты алып чыгуу жана эгерде өздөрү бул вопросту чече албаса түздөн түз жанакындай тиешелүү специалисттерге жиберүү да, перенаправление деп коебуз. Ушул 20-жы жылы биз ошо ковидтин учурунда 9 бардык ошо 13 комитет менен иштептирбиз. Бардыгы 15 айыл өкмөт менен ушул айыл өкмөттөрдөн информация алып, анан ошолорго түздөн түз прямая помощь юриста и психолога деген консультациялар болду. Шелтердин кызматы да иштеди. Мына биякта көрүп турасыздар, психолог и юристтер өздөрүнүн ишин алып барып турушат. 20-жы жылы биз бизге түшкөн кайрылган эмелер боюнча карасак, бизде үй бүлөлүк зордук зомбулуктун түрлөрү боюнча биринчи ордунда психологиялык насилие турат 38% менен, андан кийин физикалык 35%, экономическое плюс психологическое насилие 19% и сексуальное насилие 8% на диаграммада көрсөтүлгөн.
Ошондой эле ушул жигердүү жарандар проекти негизинде иштеп, ушул жанагы түздөн-түз юридикалык жана психологиялык жардам шелтер и плюс ушундай жанагы үй бүлөлүк зордук зомбулукка душар болгон аялдарга жана в зоне риска турган үй бүлө жанагы аярлуу катмарлар группасына караштуу үй бүлөлөргө биз ушундай 1000 сомдун тегерегинде пакеттерди даярдап жана санитарный пакеты тоже берилди. Ушундай эме болду да, тоже жардам болду. Андан кийин жанагы ушу айтылып кетти, что комитеттердин ушундай сөзсүз эме жасаш керек да, бул бири-бири менен обменный визит, опыт менен бөлүшүү. Мына биз ушу 20-нчы жылы жетөөгүз менен Аксуу районундагы комитеттердин опыт алмашуу боюнча жетөөгүзгө барганбыз да айыл өкмөтүнө. Аксуу районунун КПНС-тери жетөөгүз айыл өкмөтүнүн КПНС-терине барып катышып ошондой бир кичинекей семинар өткөрүп, ал жерде болгон документациялар боюнча өздөрүнүн иш тажрыйбасы боюнча жакшы ушундай обменный визит өткөргөн. Ушул дагы абдан жакшы мотивация болду да. Эми биз ошол пландарды колдоо боюнча айта кетсем, биз ушул жакшы эмеге жеттик деп ойлойм. Результатка анткени ушул 2 жылдан берки иштеп аткан тажрыйбабыз, биринчи жылы иштегенде ушул октябрь айыл өкмөтүнө дотационный айыл өкмөттөр да, дотационный ушул октябрь айыл өкмөтүнө 20 эле миң бөлүнгөн да. Андан кийин мына уже 2-нчи жыл болду октябрь айыл өкмөтү иштеп атканына. Быйыл 70 миң сом бөлүндү да октябрь айыл өкмөтүнө. Жетөөгүз айыл өкмөтүнө 100 миң бөлүндү. Жетөөгүз айыл өкмөтү негизи абдан тажрыйбалуу айыл өкмөтү, азыр анын выступлениясы да өзүнчө бар. Ырдык айыл өкмөтү 90 миң сом бөлүнүштү. Чилпек айыл өкмөтүнө 56 миң. Бул 4 айыл өкмөтү уже токтомдору чыгып бекилген. Теплоключенко айыл өкмөтү 30 миң, Тепке айыл өкмөтү 20 миң, Сары Булак 40 миң сом. Булар ушул жумада сессиянын заседаниясында каралмак, ошону күтүп атышат, бирок предварительно уже ушунча сумма берилет деп чечилген да. Ушул иш чаралар жанагындай айткандай эле профилактика иш чаралары жана окутуу семинарлары и жанагындай юрист менен психологтун кызматын колдонуу боюнча каралат жана күйүүчү май ГСМге и констоварга каралган эме да план боюнча. Рахмат көңүл бурганыңыздар үчүн. Суроолор болсо? Рахмат, Венера. Урматтуу катышуучулар, Венера деген суроолор болуңуздар болсо, азыр берип алсаңыздар болот. Себеби дегенде азыр Талас области боюнча, Кара Суу райондору боюнча башка практикалар ушул КПНС боюнча айтылат. Суроолоруңуздар болсо же тактоочу бир предложенияларыңыздар болсо, айтып алсаңыздар болот. Саламатсызбы? Мүмкүнбү? Алмазбы, Лейлек району Аксуу айыл өкмөтү да? Ооба. Алмазбы, Венера же, бүгүнкү конференцияны катышуучулары. Венера же, сизди түшүнүшүм боюнча МФО катары иштешкенсе айыл өкмөттөр боюнча. Бизде жеке баягы коомдук бирикмелер менен 2017 жылы иштешип бир канча зордук зомбулуктун алдын алуу боюнча зордук зомбулукка кабылган жарандарга көмөк көрсөтүү боюнча бир топ алууктуу иштер жүргүзүлгөн да. Анан иштешкендин бир жагы, эң жакшы жагы мындай экен. МФОлор менен иштешсең, мына юридикалык жактан, психологиялык жактан эң жакшы жардамдарды көрсөтөт экен да. Ошо иштешкен жылыбыз биз халкыбызга баягы зордук зомбулукка кабылып юридикалык жактан жардам албай жаткан жарандарга жакшы жардам көрсөтөбүз да. Анан көп эле проблемалар, зордук зомбулук баягы моралдык жактан жабыркаган адамдардан келип чыгат экен да, анан психологиялык жактан жардам көрсөтүш керек экен. Азыр айтып атасыз, жакшы психологиялык жардам
жардам көрсөттүк депчи. Анан ушул неме боюнча бул айыл өкмөттөр өздөрү каражат бөлүп берип, аларды каржылады же сиздер каржылап бердиңиздерби? Энди ушул каржылаган нерселер боюнча уланды же ушул боюнча эле айыл өкмөттөр өздөрү бюджети жетсе төлөп береби? Кандай кылат? Биз бир жыл ичинде иштештик, алар өздөрү каржылаган да, өкмөт уюмдар. А биз өзүбүз айыл өкмөтүбүз дотацияда отурган айыл өкмөт болгондуктан биз юристке же психологко төлөгөнгө каражатыбыз жетишсиз болуп, баягы азыркы учурда жарандарыбызга бая юридикалык, психологиялык жардам көрсөтө албайбыз да. Ошол биринчи суроом, анан экинчисинен дагы бир жетишкен ийгиликтер боюнча айта кетсем, биз 2017 жылы баягы жергиликтүү кеңешке токтомунда бекиттирип алганбыз. Жарандарга карата комплекстүү жардам берүүнүн механизми иштелип чыккандагын азыркыга чейин иштелип келатат. Бул эң жакшы самалык дейбиз. Ушунун негизинде иштейбиз. Бизде зордук-зомбулукка кабылып, жабыр тарткан жарандарды алдын ала мониторинг жүргүзүп иштешебиз. Бирок юридикалык, психологиялык жардамдарга муктажбыз да. Ушул боюнча мамлекет дагы көмөк көрсөтсө жакшы болот деди. Сиздер кандай кылдыңыздар? Ошо боюнча айта кетсеңиз. Да, рахмат. Биринчиден жанакы психолог маселеси боюнча биз деле ошол бизде ушул психологтун жардамы аябай көйгөй да Ысык Көл областы боюнча. Анткени тажрыйбалуу, квалификациялуу психологтор абдан аз болгону бир 3-4 алар жетишпейт. Анан биз, конечно, долбоордун негизинде көрсөтүлдү да жардамчы жана айтпадымбы ЮСАИДдин каржылоосу боюнча деп. Анан ушул жанагы пландардын негизине киргизилди да, быйыл ушу быйыл эле киргизе баштадык, чтобы жанагы айыл өкмөт бөлүп берген каражаттардын ичине ушундай психологтун жана юристтин кызматын киргизгиле депчи. Эми бизде мындай болуп атпайбы? Биздин коомдук бирикмеде жалаң тажрыйбалуу Ысык Көл областынын коллегиянын адвокаттар мүчөлөрү да биздин коомдук бирикмеде. Алар ушул сөзсүз мисалы деген алар сиз айтып атпайсыз бизге акча жетпейт депчи жана эмесине кызматына төлөгөнгө деп. Эми биз мындай транспортуна эле карадык да, биздин адвокаттар аларга бекер эле кызмат алып барышат да, только транспорт маселесине эле киргиздик да. Анткени бюджеттер бөлүнгөн акча кичинекей да, ал жетпейт. И психологту дагы ошондой кылып киргиздик да, минимально 500 сом мисалы бир вызовко да 500 сом, 300 сом ушундай эле кылып киргиздик ушул планга. Биринчи суроого жооп бердим э. Ошол сиздер мындай кылсаңыздар болот го деп ойлойм да, сиздин районуңуздарда, областыңыздарда биздин коомдук бирикмеге окшогон коомдук бирикмелер бар да, ошолор менен байланышта иштешиңер керек. Ошолор менен иш алып барсаңар, анан бизге окшоп ушундай взаимодействие болот да, биргелешип анан иштешип. Буга деле көп мындай сразу болбойт. Мындай деген биз деле ушу мына 5 жыл болду иштегенибизге ушул эмеде да, сферада. Ошон үчүн ушул тажрыйба керек да буга деле. Анан экинчи сурооңуз боюнча ошол байланыштуу эле болуп атпайбы? Мен ошол жооп бердим окшойт сразу эки сурооңузга э. Ошондуктан ошо сизге эме кылат элем, анан ГГЮП деп билесиз да, жанакы мамлекет тарабынан берилген гарантированная юридическая помощь деген бар да, ошол ГГЮП центрлары ар бир эмеде ачылган областта. Азыр райондордо да ачылып атат. Ошол ГГЮП'тун адвокаттары да ушундай услуга көрсөтөт. Анан кризистик борборлордо дагы мисалы деген жанагы эме балда өспүрүмдөргө жана 14 жашка чыга элек балдарга көрсөтүлгөн зордук зомбулукка карата кризистик борборлор ачылбады беле? Ошолордо дагы психологтор, юристтер бар. Ошолор менен да тыгыз байланышып иштеш керек. Кризистик борборлор менен дагы байланышта болуш керек да. Рахмат эже. Зарина, чоң рахмат сизге. Анда кийинки практиканы айтып берүү боюнча Талас областы боюнча
Turukmanova Zarina, sizge söz berilet, Obşestvenniy fond Ayal Zat. Zarina barsız mı? Bugünkü konferansiyan. Ova uğul atan mı? Ova uğul atas. Ova atan mı? Ova. Uğul atan mı? Aha. Uğul atasız. Саламатсыздар, урматтуу бүгүнкү конференциянын катышуучулары. Ошо Венеранын презентациясын улап, өзүбүздүн тажрыйбабыз жөнүндө бөлүшүп кетейин сиздер менен. Азыр презентацияны ачып алайын. Демонстрация экрана. Görünüyor tabi prezentasyon. Göründü. Anda mesela biz öz üstün tecrübesi yönünde aytıp ketsek. Ben özümdün videomda ölçüp durayın. Anткени internet jakşı emes bolup atat da. Ушу жигердүү жарандар долбоорунун долбоорун айтардын алдында мен ушу Талас областында КПНС-тер кантип түзүлдү ошол боюнча кыскача айтып кетсем. Талас областында КПНС-тер өзүңүздөр билесиздер жана Венера өзүнүн презентациясында айтып кеткендей 2018-2020 гендердик теңчиликке жетүү боюнча иш аракеттердин улуттук планы түзүлгөн болчу. Ошол пландын ичинде жазылганда ошо комитеттер түзүлсүн деген бир пункт бар болчу да. Ошол пунктту жетекчилик алып биз 2019 жылы мамлекеттик жанагы госзаказ деп коет да, буйрутма. Ошо конкурска катышып 6 айлык проектти иштеткенбиз да. Ошол проекттин алкагында биз Талас областында ошо 37 айлык мөддөттө КПНС-тер түзүлгөн да. Ал КПНС деп биз айтабыз, бирок бизде Таласта узак деп айтабыз да, үй бүлөлүк зомбулукту алдын алуу комитеттери деп. Ушул комитеттерди биринчиден эле түзүп баштаганда биз Талас областык мамлекеттик администрациясы менен биргелешип өнөктөштүктө ушул комитеттерди жер-жерлерде түзүүнү баштаганбыз да. Бул комитеттер кантип түзүлгөн? Ушул айылдарда ар кандай жана чогулуштар өткөрүлүп, ошол чогулуштан КПНС-тин мүчөлөрүн элдер өздөрү тандап алышкан да. Биринчиден эле биз областтык деңгээлинде тегерек стол уюштурганбыз. Ал тегерек столго ошо тиешелүү адамдар катышкан болчу, райондук администрациялардан катышкан, билим берүү мекемесинен катышкан. Анткени сиздерге баарыңыздарга белгилүү болгондой, зордук зомбулукту алдын алуу мыйзамында, ушул зордук зомбулуктан коргоо жана сактоо мыйзамында 17 субъектилер белгиленген. Ошол субъектилерди чакырганга аракет кылганбыз да, ушул комитеттерди түзүүнүн астында. Анан комитеттерди түзгөндөн кийин биз аларды окутканбыз. Комитеттер кандай болуп иштеш керек экен, кайсыл учурларда чогулуш керек экен, семинар уюштурганбыз, алдын алуу иштерин пландаштырганбыз чогуу. 37 комитет түзүлгөндөн кийин алар өздөрүнүн пландарына биринчи эле ушу август айынан баштаганбыз да, биринчи эле иш чараларын бул 11 октябрь эл аралык кыздар күнүнө карата уюштурушту. Анан 16 күндүк зордук зомбулукка каршы кампанияны өтүшкөн 2019 жылы. Ошондой эле ар бир райондо WhatsApp группалар түзүлгөн. Ошо WhatsApp группа аркылуу өздөрү менен маалымат алмашып, тажрыйба алмашып турууга абдан мындай ыңгайлуу шарттар түзүлгөн да. Ошол тегерек столдун бир аз сүрөттөрдү сиздерге демонстрация кылып жатам. Андан тышкары өтүлгөн семинарлар боюнча сүрөттөрүбүз бар. Жер-жерлерде ушу ай сайын бир айда бир жолу жолугуп семинарларды уюштуруп, булардын квалификациясын жогорулатып, потенциалын жогорулатуу максатында маалыматтык семинарлар уюштурулган болчу. Жана ошондой эле пландоо иштерин кантип пландаштырыш керек, эмнелерди киргизиш керек пландарына, ошол пландарды өздөрү түзүп, өздөрү презентация кылып, кошумча алымчаларын кошуп, бири-биринен үйрөнүшкөн да. Анан жер-жерлерде ушундай мектептерде иш чараларды уюштурулган. 11 октябрь күнүнө карата, ошондой эле 16 күндүк зордук зомбулукка каршы кампанияга карата. Азыркы долбоорубуз жөнүндө айтып кетсем, азыркы долбоорубуз ушул жигердүү жарандар долбоорунун алкагында 6 айлык долбоор, ушул үй бүлөдөгү жана коомдо зордук зомбулукка орун жок деген долбоор. Бул долбоордун негизги максаты ушул жер-жерлерде кыз келиндерге зордук зомбулукка дуушар болгон аялдарга комплекстүү жардам көрсөтүү.
долбоор өзү ушу 1 августта башталган, февралдын бирине чейин. Долбоор негизги компоненттерди, кайсы компоненттерди камтыган өзүнө бул үй-бүлөдөгү зордук зомбулукка дуушар болгон аялдардын коопсуз жайга кабыл алуу, бул шелтер деп коет. Биздин аялзат коомдук фондусунун алдында маана кризистик борбору бар. Ал жерге 1 күндөн 10 күнгө чейин биз ошо аял кишилерди жабыркаган адамдарды кабыл алабыз. Ушул долбоордун алкагында биз азыркы учурга чейин 15 кыз келиндерге кызмат көрсөттүк. Ошо башка алкалоочу жайга кабыл алганбыз. Ошол эле башка алкалоочу жайда бизде юридикалык жана психологиялык жардам ошол эле 15 кыз келиндер ошондой кызматтарды алды. Андан кийин ментордук жардам көрсөтүү. Жер-жерлерде биз айтпадыкпы, семинарларды уюштурабыз деп, анан ушул жигердүү жарандар долбоорунун алкагында биз ошо ГАЛС методологиясын алганбыз да. ГАЛС методологиясы кээ бир адамдар билет болуш керек, тааныш болуш керек, анан билбегендерге кыскача айтып кетсем, өзү ГАЛС деген бул гендердик сезимтал иш аракеттердин системасы деп чечмеленет англис тилинен алганда. Анан өзү 5 ыкмадан турат. Биринчиси бул кыял, ар бир адамдын өзүнүн кыялы бар. Ошондой эле аял кишилердин, кыз келиндердин өздөрүнүн кыялдары бар. Өзгөчө жаш кыздар жанагы мектепти бүткөн кыздардын кыялдарын биз ойго албай эле, аларды мисалы үчүн турмуш курууга багыттайбыз да. А балким ал кыздардын башка ушу окуу жайга тапшырсам, ушундай ишке иштесем деген кыялдары бар окшойт. Ошол кыялдарды эске албайбыз да, анан бир үйдө жашап атып, үй бүлө мүчөлөрү бири-биринин кыялдарын билишпейт. Ошол кыял деген инструментти биринчи кыял менен таанышабыз. Экинчиси болсо, ошо кыялга саякат жасайт, ошол пландаштырат, кантип ошол кыялга жетсем болот дейт. Үчүнчүсү болсо, бактылуу үй бүлө дарагы дейт, үй бүлөнүн ичиндеги жанагы эмелерди, милдеттерди кантип бөлүштүрүлөт үй бүлө ичинде милдеттер. Балким аял кишиге көп жүктөлүп калабы, ошол тең салмактуу болсун деп бөлүштүрүү максатында ошол ыкманы карайбыз. Анан кийин 4-чү ыкма бул жанагы киреше көбөйтүү дарагы деп аталат. Бул кандай киреше үйгө бар, кантип бөлүштүрөт, аны туура бөлүштүрүп атабы, туура эмес бөлүштүрүп атабы ошол максатта. Ал эми 5-чү ыкма бул бриллиант деген ыкма. Бриллиант ыкмасы ушу үй бүлөдөгү мамилелер, ошо бриллиант сыяктуу көп кырдуу болот, жакшы мамилелер болот, жаман мамилелер болот. Ошол жакшы мамилелердин үстүнө дагы иштеш керек, анан жаман мамилелердин үстүнө дагы иштеп туруп, жакшы мамилеге айландырыш керек деген багытта ушу 5 инструментти үй бүлөнү бекемдөө максатында, үй бүлөдөгү мамилени жакшыртуу максатында ушул ГАЛС методологиясын биз комитеттерге жер-жерлерде үйрөтүп жатабыз. Анткени бул алдын алуунун аябай жакшы бир инструменти болот да. Анан ошол алдын алуу иштерин ошол ГАЛСты үйрөткөндөн кийин жөн эле үйрөтүп койбостон ушу жер-жерлерге барып ментордук жардамдарды көрсөтүп жатат да. Биздин сотрудниктер, кызматкерлер жер-жерлерге барып ушу методикалык жардамдарды көрсөтүп атат да. Кантип кандай кыйынчылыктар болуп атат ушу үй бүлөлөргө окутууда. Биздин КПНС-тер окугандан эле өздөрү окуп койбостон ушу мүчөлөрү окуйт толугу менен. Анан ал мүчөлөрү болсо ыктыярдуу макул болгон үй бүлөлөргө ошол инструменттерди ГАЛС методологиясын жайылтканга аракет кылат. Анан ал үй бүлөлөр мисалы үчүн алардын тааныштары болот, достору болот, ошол эмнени окуп атсыңар деп кызыгып, ушул методология мындай кеңири жайылса абдан жакшы болот эле да, ошол зордук зомбулукту алдын алууда жакшы инструмент. Мындан тышкары биз билебиз баарыбыз эле ушу КПНС-тин составына соцпедагогдор кирген, соцкызматкерлер кирген. Анан соцпедагогдорго да өзгөчө басым кылып кетебиз да. Анткени мектепте соцпедагогдор балдар менен иштешет, ошондой эле соцпедагогдор ата-энелер менен иштешет. Дагы бир компонентибиз ушу долбоордун алкагында бул мектептеги жана соцпедагогдордун потенциалын жогорулатуу. Биз мурда дагы ушу соцпедагогдор менен иш алып барганбыз. Анда болсо биз ушу социалдык буйрутма МТСР тарабынан ушул мурдагы биздин долбоорубузда соцпедагогдорду гендер деген эмне, гендердик стереотиптер деген эмне, үй бүлөлүк зомбулук деген эмне, ага кайсыл зомбулуктун түрлөрү боюнча үйрөтсөк, ал эми ушул долбоордун алкагында биз социалдык педагогдорго үй бүлөнүн ичиндеги мамилени кантип жакшыртса болот, зордук зомбулуксуз өзүн жүрүм турумун кантип алып барыш керек, кантип зордук зомбулуксуз мамиле түзүш керек үй бүлөдө деген максатта
Атене менен балдардын ортосунда, өспүрүм балдардын ортосунда мамилени жакшыртуу максатында ушул тренингдерди уюштурганбыз. Талас областы боюнча мектептердин баардыгы камтылган, ушул 109 социалдык педагогтордун булардын да ролу өтө зор деп айтып кетсем жаңылышпайм. Анткени зордук зомбулук ошо үй бүлөдөгү зордук зомбулук үй бүлөнүн ичинде болот. Анан ошондой эле окуучулар дагы, жаш балдар дагы зордук зомбулукка дуушар болуп калат да. Ошол зордук зомбулукка конфликтке алып келбеш үчүн ошол методикаларды дагы үйрөткөнбүз. Бул ичиндеги окутуунун ичиндеги көнүгүүлөр абдан оңой болгондуктан, болгону менен ичинде мындай мазмуну жана психологиялык жактан таасири абдан жакшы да. Ошол семинарларды уюштургандан кийин социалдык педагогтор мектептерден 2 пара алышат да, окуучу менен ата-энесинин же апасы же атасы келип ушул семинарларга кийин каскадтык метод менен окуучуларга жана ата-энелерге уюштурушат. Ошону менен долбоордун өзүнө төмөнкүлөрдү камтыды, ушул 37 Талас областында боюнча 37 айыл өкмөттү камтыды, 109 социалдык педагогту, 545 ата-энени жана окуучуну. Ошондой эле анан өзгөчө белгилеп кетсем, биздин өнөктөштөргө да ыраазычылык билдирип кетким келет. Анткени булар болбосо биздин жумуш мындай балким мындай кандай бир тоскоолдуктар болуп калмак да. Талас областындагы ошо Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн ыйгарым муктуу өкүлчүлүгү менен бирдикте ошол иш чараларды пландаштырууда сөзсүз булардын жардамы бизге жакшы болду да. Кээде ушул семинарга чакырып атканда кээ бир КПНС-тин мүчөлөрү башка кызматтарда болуп калат да, анан семинарга келе албай калабыз дегенде биз ушул бизге жардам көрсөткөн Талас областынын ыйгарым муктуу өкүлчүлүгү кат жазып ушул жумуштан уруксат алып берип аткандар болду. Андан тышкары өкүлчүлүктү менен кошо чогуу жана ментордук визиттерди атпайлыкпы ар бир айыл өкмөткө. Булар да өздөрүнүн ментордук визиттерин, мониторингдерин жүргүзүп жатышты. Ошол эле учурда биз менен жана совместный выезддерге чыкканы аябай мындай таасирдүү болду да. Анткени кээ бир КПНС-тин мүчөлөрү да өздөрү айтып калышты, биз ушул биздин жумушубуз ушунчалык деңгээлде экенин мындай сезбептирик ушуга чейин дегенге чейин айтышты да. Бул өкмөт тарабынан көңүл бурулса абдан эле мындай буларга да мындай кандай бир мотивация, стимул болот экен да. Андан тышкары ушул жакында эле декабрь айында Талас областында областтык конференция өтүлдү. Ушул комитеттер үчүн комитеттердин баары чакырылып, ошондой эле айыл өкмөт башчылары дагы ушул конференцияга катышып, бир 70 ашык адамдар катышты. Конференция ушул өкүлчүлүк тарабынан уюштурулду. Анан биз да ошол жерге өзүбүздүн презентациябыз менен выступление жасадык. Андан тышкары ошол мыйзамда жазылган субъектилеринен арасынан да чакырылган адамдар болду. Аябай жакшы конференция болду. Анткени ошол конференцияда биздин областтык өкүлчүлүк тарабынан ошол мониторинг жүргүзгөндүн өздөрүнүн жыйынтыгын чыгарышып, ошо жакшы иштеген комитеттерге өздөрүнүн чакан грамоталарын, ыраазычылык каттарын беришти. Анткени биз баарыбыз билебиз, бул ыктыярчылар ыктыярдуу түрдө иштешип атат да, бул айлык акы алышпайт, өздөрүнүн убактысын бөлүп жанагы кайдыгер эмес адамдар кирген да ушул комитеттерге. Ошолорго өздөрүнүн ыраазычылыгын билдирип, ыраазычылык каттарды берди. Буга да биздин комитеттин мүчөлөрү аябай мындай ыраазы болушту да. Андан тышкары бул жанагы ушул башында уюштурулганда областтык деңгээлде биз да тегерек стол уюштурганбыз онлайн форматында. Жаңы долбоор башталып атканда жигердүү жарандар долбоорунун алкагында онлайн конференция уюштуруп, ошолго райондук зам акимдер катышкан, ушул област деңгээлинде кызыктар тараптар катышкан да. Анан бул галс методологиясын тегиген соцпедагогтордун тренингинен сүрөттөр. Бул уже соцпедагогтор ата энелерге өтүп аткан кезиндеги сүрөттөр. Анан дагы биздин ийгиликтер менен бөлүшүп кетсек, ушу жергиликтүү бюджеттен жанагы өйдө жогоруда айтылган презентацияларда Талас областы кирбей калыптыр, бирок айтып кетүүчү нерсе, бизде дагы жергиликтүү бюджеттен акча каражат бөлүнүптүр. 2 райондо, бул Бакай Ата жана Кара Бура районунда. Анан бул жерде айыл аймактар көрсөтүлүп жатат.
Кичине каражат болгону менен бул биринчи кадамдар деп эсептейм. Бул дагы жакшы. Кичинеден баштап, анан кийин ушул конференциядан да айтылды да, ушул сунуш катары айыл өкмөттөргө кийинки бюджетти пландаштырууда ушул зордук зомбулук маселесин эске алып туруп, өздөрүнүн бюджеттерине караса деген сунуштар болду. Ушу кыскача презентация боюнча ушул көңүл бурганыңыздарга рахмат. Суроолоруңуздар болсо жооп бергенге даярмын. Рахмат чоң Зарина. Урматтуу катышуучулар, микрофондоруңуздарды өчүрсөңүздөр, аябай помеха болуп Заринанын акыркы слайдтарын жакшы укпай калдык. Микрофондоруңуздарды өчүрүңүздөр, суранычы. Зарина, сизге чоң рахмат. Талас области боюнча аябай жакшы маалымат бердиңиз. Катышуучулар, эгерде кошумча суроолоруңуздар болсо, мүмкүнчүлүк берейин, берип алсаңыздар. Жети өз айыл өкмөтү боюнча маалымат берип коёюнчу, азыр кичине байланыш жакшы болуп калды. Мейли, сизге өзүңүздү тааныштырып койсоңуз, сизде бул жакта жок болсоңуз керек эле. А, Ордобаева Чынарыжа, аха, сиз барсыз. Анда аласкан эжени кичине күтө турду дейли, сиз берип алыңыз маалыматыңызды. Саламатсыздарбы, урматтуу конференциянын катышуучулары. Мен Жетөгүз Сколь областынын Жетөгүз району, Жетөгүз айыл өкмөтүнүн КПНС-тин активдүү мүчөсү болуп эсептелем. Биздин үй-бүлөлүк зомбулуктун алдын алууда биздин аракеттер. Айыл өкмөтү негизи 1996 жылы түзүлгөн биздин айыл өкмөт. Жалпы аянты 26222 квадрат километрди түзөт. Облустун борбору Каракол шаарынан 18 километр, Кызыл Суу айылынан 25 километр аралыкта жайгашкан. Деңиз деңгээлинен эми сиз билесиздер, 2400 метр бийиктикте жайгашкан. Биздин Жетөгүз айыл өкмөтүнө 7 айыл кирет. Алар Жетөгүз айылы, Ак Кочкор айылы, Желедөө айылы, Чырак айылы, Кабак айылы, Курорт Жетөгүз жана Талдыбулак участкасы. Жалпы калктын саны 11400 адамды 11420 адам түзөт. Кожолуктун саны 2360. Негизи калктын көпчүлүгү бизде басымдуу бөлүгү кыргыз улутундагы адамдар түзөт. Орустар, өзбектер жана башка улуттун өкүлдөрү жашайт. Бизде көбүнчөсүн азыр 1420 калктын санынын 5890 эркектер жана 5569 аялдар түзөт. Калктын социалдык курамы боюнча бул жерде жарым жетим, тоголок жетим, жанагы ата-энесиз балдар, жана үй-бүлөлү көмөк алгандар деп айтылып атат. Ушул жерде үй-бүлө зордук зомбулукка кабылган биздин КПНС тарабынан аныкталган 3 үй-бүлө. Гендердик үй-бүлөлүк зомбулуктун алдын алуу комитетинин түзүлүшү зарылчылыгы. Бул азыркы мезгилдерде болуп жаткан дүйнөлүк экономикалык кризистин негизинде тышкы миграциянын өрчүшү, жумушсуздуктун, үй-бүлөлүк зомбулуктун өрчүшүнүн бирден бир себеби болгондуктан жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен биргеликте укук коргоо органдарынын өкүлдөрү, жаштар, аялдар, карыялар, айылдык кеңештин депутаттары болуп 2019 жылы бул комитет түзүлгөн. Комитет негизинен 5 айылдан түзүлгөн. Комитет бул комитеттин өз алдынча башкаруу комитети жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын, жарандык коомдун, дин өкүлдөрүнүн ошол составын айтып атам да, жамааттардын өкүлдөрү, укук коргоо кызматкери мүчөлөрүнө отурган өз ара аракеттенүүсү менен коомдук башталышта иштей турган коллегиялык орган болуп эсептелет. Иштөө ыкмалары негизинен
айыл тургундарынын арасында үйбүрөлүк зордукка, зордук зомбулукка кабылган үйбүрөлөрдү аныктоо жана анын себебин аныктайбыз. Алдын ала иш алып баруу үчүн юридикалык, психологиялык жардам алууга багыт берип атабыз. Ошол эле учурда Абир эл коомдук бирикмесинин юристтери, психологтор менен иш алып барып, бир канча үйбүрөлөргө жана юридикалык жардамдарды алуу үчүн тегерек столдорду уюштуруп бердик. Чечүү жолдору. Биз атайын биздин 3 адисибиз, биз 3 активистибиз Эльмира Абукеева, Дамель Исмаилова жана мен галсыкмалары боюнча өзүбүз тренердик окуудан өткөнбүз. Ошол галсыкмалары боюнча өзүбүз 410'дон 1203 адамды окутуп чыктык ушу 5 айылдан. Анан ошол жанагы зордук зомбулукка кабылган үйбүлөлөрдүн кандай маселелерин чечсек болот, кандай пландарды түзсөк болот деген чечүү жолдорун изилдеп келебиз. Биздин алгачкы аракеттер эмне болду? Ошол комитеттерде биз өзүбүздүн алгачкы иштерибизди кандай пландасак деп бул эмне себептен ушундай зордук зомбулукту үйбүлөлөр көбүрөөк болуп атат деген ойду өзүбүз камтып, анан пландарды ушундай түзгөнгө аракет кылдык. Юридикалык жардамга туура багыт бериш үчүн кээ бир адамдар өзлөрүнүн жанагы үйлөрүн, документтерин, биринчи жанагы паспорттарын бүтүрө албагандан, эки жакка чыга албагандыктан жумушсуздук болуп, кандайдыр бир дагы бир балдардын документтерин ала албаган жарандарыбыз болот. Ошолорго биз юридикалык жардамдарды, документтерди алуу жардамдарын дагы багыт беребиз. Үйбүлөлөрдү мамилелерди оңдош үчүн биздин айыл өкмөттөн 2019 жылы 90 000 сом каражатын каралган. Ал каражаттарды биз кайсака жумшадык. Ошол үйбүлөлөрдөгү болуп жаткан мамилелерди мындан дагы жакшыртыш үчүн ар кандай иш-чараларды өткөздүк. Ошол эле учурда ата менен баланын ортосундагы байланыш, эне менен кыздын ортосундагы байланыш, бир топ ушундай иш-чараларды, тегерек столдорду уюштурдук. Ошол сүрөттөрдү көрүп турасыздар. Үйбүлөлүк зомбулуктун алдын алуу боюнча ар кандай профилактикалык окууларды өткөздүк. Мынакей сиздер бул сүрөттө көрүп турасыздар. Көпчүлүк учурларда энелер, кыздар ортосундагы, балдар менен атасынын ортосундагы көпчүлүк алдын ала кандай бир келиндер менен каненинин ортосундагы мамилелер боюнча дагы окууларды өткөздүк. Мында негизинен галс ыкмаларынын жанагы бактылуу үй бүлө дарагын, кыялдануу, кыялга саякат, жанагыраке бриллиант ошол 5 модулун пайдаланып окууну өткөзүп аткан учурларыбыз. Мисалы үчүн Юсайт тарабынан жигердүү тарамдар Абир эл долбоорунун негизинде Абир эл коомдук бирикмеси менен ушул азыркы бизде 2020 жылы COVID-19 пандемиясынын мезгилинде 15 үй бүлөгө жуунучу жууну жанагы санитардык гигиеналык эмелерди берди, каражаттарды. Ошол эле учурларда жанагы кир жуугандан кир жуучу каражаттарды бердик, тамак аш азык түлүктөрүн дагы жардамга бердик, даректүү жардамдарды бердик да. Аз камсыз болгон үй бүлөлөргө иш чараларын өткөрүүдө биз биринчи соцпедагогдор менен жанагы айыл активисттери менен көпчүлүгүндө биз пландайбыз. Пландарыбызды, иш чараларды кандай планда иш чараларды өткөрсөк маанилүү болот деп ошол сүрөттөрдү карап көрүп турасыздар. Анан ошол зомбулукка кабылган үй бүлөлөр жана аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү укук коргоо органдары менен дагы кандай биз жардам берсек болот, кандай пландарды түзсөк ошолорго таасирдүү болот деген талкуулоорду комитетте карап жатабыз. Ушул биз өзүбүз изилдеп көрсөк
Мисал үчүн, мурак эрте турмуш куруу боюнча. Эрте турмуш курган эркектер, мисал үчүн эркектер аялдарга караганда кечирээк турмуш курарын байкадык. Аялдар болсо 18 жаштан 20 жашка чейин турмушка чыгышат экен да кыздар. Анан мына суроо пайда болот. 17-18 жаштагы кыздар эмнеси бар? Мисал үчүн билими жок, турмуштук иш тажрыйбасы жок, анда жаңы эле мектепти аяктап атпайбы? Ошол үй бүлө жоопкерчилигин көтөрө алабы? Мунун кесепети эмнеге алып келет деген өзүбүз ойлондук дагы иш чараларга мүмкүн болушунча эрте никеге туруунун кесепети эмнеге алып келет деген программабызга дагы киргиздик. Быйылкы 2021 жылга жергиликтүү бюджеттен 100 000 сом каралды жана ошол 100 000 сомду кандай иш чараларга жумшоо үчүн биз өзүбүздүн комитетте иш чарабыздын планын атайын бекитип алдык. Ушу жакшы ийгиликтерди дагы эмнелер менен эме кылсак, жайылсак дегенде үлгүлүү үйлөрдүн иш тажрыйбасы менен тегерек столдорду уюштурсак, ар кандай спорттук мелдештерди уюштурсак, анан ушул зомбулуктун алдын алууга мүмкүн болушунча биз жардам болсо мындай бир үлгү түзөтүп деген ойдобуз. Рахмат, көңүл бурганыңыздарга, сурооңуздар болсо, берсеңиздер болот. Рахмат. Урматтуу катышуучулар, суроолоруңуздар барбы? Пландарыбыз мына мурекиндей болуп бекиттик 2021 жылга. Мында ички иштер органы биздин өзүбүздүн атайын тилкелик милициянын кызматкери, кеңештин төрагасы, айыл өкмөтүнүн башчысы жана ошол үй-бүлөлүк зордук зомбулук комитеттин төрайымы катары мен болуп совместно ушундай план кабыл алганбыз. Ушул эле учурда биздин райондук мамлекеттик администрация дагы кызыктар дайым эле соц работниктерибиз дагы ушул жумуштарда болуп калат, бирок дайыма ушул бизге жардам беришет дагы. Чынар эже, чоң рахмат сизге. Сиздин сураны эң сонун прям чечимдерди көрсөтүп, бюджетке чейин ачык көрсөтүп, сонун презентация жасап бердиңиз. Сиздин сураныч биздин электрондук дарекке ушул бекитилген документтериңер, пландарыңар, комитеттин мүчөлөрү боюнча жана бөлүнгөн бюджет боюнча бардык маалыматты электрондук почтабызга жөнөтүп койсоңуз, мен акырында жазам, анан сиздердин ушул практиканы дагы республика боюнча жайылтканга аракет кылабыз. Себеби дегенде бизде азыр портал лучшей практики органов МСУ деген портал түзүп жатабыз. Мүмкүн сиздердин практиканы ошол порталга дагы жайгаштырып, МСУлардын бардыгына республика боюнча таратканга аракет кылабыз. Урматтуу катышуучулар, суроо жокпу? Алло, саламатсыздарбы? Биз Сүрүнгөн жалып атабыз, шаар Сүрүнгөн шаарынан. Жана эженин презентациясында эме жергиликтүү кеңештен 100 000 сом иш чара үчүн бөлүндү дедиби? Жакшы угуп байкалды да бизге. Биз муну биз муну мындай кылдык. Өзүбүздүн мен башында презентациянын башында айттым. Бул комитетти түзүүнүн зарылчылыгы эмнеден келип чыкты дегенче. Биз соц кызматкерлерге же айыл башчыларга ушул нерсени таштап салсак кандай болот деген зарылчылыктын негизинде биз ушуну деген болбойт, биз баарыбыз ушуну деген чогуу иштешибиз керек экен деп мен дагы 2003 жылдан бери аялдар кеңешинин төрайымы катары көп үй бүлөлөрдө ушундай нерселерди болуп аткан окуяларды көбүрөөк кайдыгер карабай көбүрөөк аралашып жүргөндүктөн муну биздин жергиликтүү кеңештин депутаттарына өзүбүз ушуну баягы коргоп чыктык да. Ушундай кылып биз түздүк комитетибизди. Мындан ары биз иштеп кетиш үчүн бизге деген акча каражатын карап бериңиздер десек, алар бизди кандай иш алып барасыңыздар деди. Биз өзүбүздүн планыбызды бизден бул жерден сельская жизнь
мурда коомдук эмес, өкмөттүк эмес уюмунун башчысы Бүпөбай Бибиглиджи, Венера Разыкова, Закова, ушулордун баары тең мына түзүп чыккабыз. Ошонун ушулордун кишилердин көрсөтмөсү менен биз муну түзүшүбүз керек экен. Буга финансылык каражат керек экен деген ой менен депутаттарга ушуну алып чыктык. А депутаттарыбыз бизде туура түшүнүп, бул нерсени сөзсүз азыркы учурда баягы экономикалык баягы тышкы миграция күчөп атканда муну сөзсүз өткөрүш керек экен деп депутаттарыбыз колдоп беришти. Биз ал акчаны кадимкидей тендер менен эмне иш өткөзөбүз, планыбыздын баарын защита кылып, анан өткөзүп атабыз. Бул бизге деген Ош областында келип кетишкен. Атайын биздин ошо КПНС-тин иш-чарасын көрүп, Ош областынан келип, биздин конокторубузга да көргөзгөнбүз. Момундай иштерибиз, кабинеттерибиз бар, момундай деп. Анан көргөзгөндөн кийин алар дагы ушунчалык ыраазы болуп кетишти да, биз өзүбүзгө уюштурсак деген. 2019 жылы келип кетишти. Чоң рахмат. Сизде ошондо банк шот болбой? Шот ачкансыздар да банктан эже? Чынареже сурап жатат. Шот ачылды беле банктан отдельно деп. Макул. Суроолоруңуздар болсо менин электрондук почтам бар. Салып жиберсеңиздер анан жооп берем. Рахмат чынареже. Анда акыркы презентатор это маалымат берип, Жош айылдык кеңешинин депутаты Урмонова Аласканиже. Аласканиже, ушул жердеспи? Маалыматыңызды берип койсоңуз өзүңүздүн практика боюнча. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү конференциянын катышуучулары. Менин презентациям көрүндүбү сиздерге? Көрүндү, ооба. Бүгүн ушул тренингке кирүү аябай кыйын, бүгүнкү ушул биздин конференцияга кирүү аябай кыйындыкка турду. Мен бир сааттан кийин кирдим окшойт. Мен аябай сүйүнүп атам. Биз ушул зордук зомбулук маселеси боюнча 2003 жылдан бери иштечүк. Ал мезгилде мыйзам бөлөк жолчу, баарыңар билесиздер. Ал эми быйыл мына 2020-21 жыл дегенде ушундай кызыккан тараптардын көбөйгөнү жана мыйзамдагы өзгөртүү көптөгөн мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлерди милдеттендиргендиги мени аябай кубандырып отурат. Ошол себептен мен сиздер менен мен депутат катары жергиликтүү кеңештин жергиликтүү Жош айылдык кеңештин депутаты катары өзүм мындай презентация жасап келдим. Негизинен бирок кошумча мен ошол демилгел ишкер аялдар коомдук фондунда иштейм. Биздин уюмдагы негизинен ушул USAID аркылуу USAID'in жардамы менен каржылоо жүргүзүп иштеп келебиз. Ал жакта жасаган жумуш аябай көп, а мен болсо бүгүнкү күндө ушул Жош айылдык кеңешине жана айыл өкмөтүнө гана тиешелүү болгон гана маалыматка токтолгум келип жатат. Менин презентациям орус тилинде болуп калды, бирок мен кыргызча айтайын, себеби бизге андай эме жазылган эмес болчу, кыргызча жасап келгиле депчи, ошол себептен орусча жазылып калды. Негизинен ушул үй бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо комитеттерин түзүү деген биздин Жош айылдык кеңешинде 2016 жылы мыйзам кабыл алынганга чейин эле башталган. Биз ошол мезгилден баштап эле бирок бул комитет кандай болуп иштеш керек, кандай жасаш керек деген жумуштарды алып барганбыз. Өзүбүзчө эле ошол жерден кайсы жумуштарды жүргүзсөк болот, алдын ала зордук зомбулук болгон фактынын үстүнө иштебеш керек бүгүнкү күндө. Себеби факты деген болуп калгандан кийин ал адамды ошол мамилелерди же ошол абалды кайра ордуна келтириш аябай кыйын. Биз аны баарыбыз билебиз, анан аябай чоң каражатты талап кылат. Ошол себептен мына ушул комитет өзүнчө кандай тартипте иштеш керек, кандай жоболор менен, кайсы шарттар менен дегенге аябай көпкө ойлонуп келгенбиз да. Баарыбыз билебиз, менин коллегаларым жанатан бери бул жакта бирге иштешкен кыздардын баардыгы айтышты, уюмдардын өкүлдөрү да. Биринчиден бул уюштуруу иш чаралары баардыгы айткандай эле биз деле ошондой жумушчу топ түздүк, анын өзүнүн ушундай сапаттык курамы бар. Ал жерге сөзсүз түрдө ошол жергиликтүү алынча башкаруу органы ошо айыл өкмөтүнүн деңгээлинде ошол айылдык кеңештин депутаттары менен кошо ушундай сапаттуу курам түзүлөт. Ушуга өтө катуу маани бериш керек. Ал ушул зордук зомбулук маселесин түшүнөбү, окуганга даярбы, ыктыярчы болуп иштей алабы, өзүнүн убактысын ушул жакка бөлө алабы, кызыгуусу барбы жокпу, колунан келеби келбейби, окуйбу окубайбы, өнүгүүгө өзүнүн салымын кошо алабы, мына ушуга окшогон адамдарды тандоо үчүн өзүнчө бир критерий иштеп чыкканбыз. Мына ушул критерийдин алкагында анан бул ошол Жош айылдык кеңештин депутаттарына сунушталып, анан ал жөн эле ошол курамы эле сунушталбастан биз биринчи токтом чыгарганбыз. Мына ошол токтом чыкканда ал жерге негизинен
Биринчиден ошол курамы кандай болот, анан экинчиден жобосун эмненин негизинде иштеп барышат. Жана ошондой эле ушул комитеттин бир жылдык иш планы түзүлгөн да. Мына ушулардын бардыгын биздин токтом менен бекитилген. Эми өзүңөр билесиңер, бул комитетти түзүп эле койсо ал иштеп кете бербейт. Себеби комитеттин мындан ары иштеп кетиш үчүн бир нече окутуулар, бир нече ушундай түшүндүрмөлөр, мыйзамдын 2018 жылдан баштап 1 январдан бери күчүнө кирген мыйзам бул деген үй-бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо мыйзамындагы жаңы ушул жаңыланып келген мыйзам жана ошондой эле жергиликтүү өзүн-өзү башкаруу боюнча мыйзамдын 18 статьясынын 25 пункту аябай бизди кызыктырган да. Ошон үчүн ушул мыйзамдын ушул нормалары иш жүзүнө ашып кетиш үчүн биз тынымы жок ушул өзүбүздүн жоош айылдык кеңешиндеги комитеттин мүчөлөрү үчүн ушул 12 тренинг өткөрүлдү да. Мен негизинен ошол айылдык кеңештин депутаты, биз 31 депутатбыз, анын арасынан мен жалгыз аялмын. Ошон үчүн ушул зордук зомбулук маселеси көбүрөөк аялдарга, кыздарга, улгайган адамдарга тиешелүү болгондугуна байланыштуу. Мен негизинен ушул маселени дайыма көтөрүп келген үчүн мен кызыктар болдум да. Ошол себептен бул жерден ушул офлайн жана онлайн тренингдерди өткөрдүк. Эми өзүңүздөр билесиздер, 2019 жылы бизде иштегенге аябай мындай жеңил эле болгон экен да. Биз мындай кооптуу ушундай абал болорун билген эмеспиз. Ал эми могу 20 жылы биздин бир аз иштөөбүзгө дагы мындай өзгөртүүлөр киргизилди, аны баарыбыз эле билебиз да. Себеби пандемия COVID-19 бизге ишибизге жаңы форматта иштөөнү, жаңыча мындай ыкмаларды иштеп чыкканга, ушул адамдар менен ушул коммуникациялык биздин каналдарды башкача түзгөнгө мындай өзү эле мындай салып койду да, жаңыча жолго салып койду. Негизинен ушул бир жылдын ичинде ушул жоош айыл өкмөтүндө ушул зордук зомбулукту алдын алуу боюнча да и ошол эле ошол зордук зомбулукка кабыл болгон адамдар боюнча иштей турган 56 адам окуудан өткөрүлдү. Себеби алар толук кандуу окууну өтпөстөн баардыгы бир багытта иш алып барбаса, бирдей түшүнбөсө анда аябай кыйын болуп калат. Эми баарыбыз бул мыйзамды үй-бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо мыйзамында жазылган атайын нормалар бар. Ал жерде ушул комитет кантип түзүлүп жана кандай милдеттерди аткарыш керек жана ошону аткарып аткан мезгилде айылдык кеңеш эмне жумушту аткарыш керек, айыл өкмөт эмне жумушту аткарыш керек деген мыйзамды жазылган. Биз ошол мыйзамдын ушул нормаларына таянып биз өзүбүздүн ушул комитет 4 гана багытта жумуш алып бардык. Биринчиден ошол профилактика деп коет, алдын алуучу иш чаралар биз ошол маалымат кампанияларын өткөрдүк. Алар баардыгы ошол группа риска деп коет, мына ушундай мындай жардамга муктаж болгон аярлуу топтордун баардыгы ушул маалыматка биринчи ээ болуш керек. Биз ошолорго маалыматтарды жеткирдик. Мына ошонун баардыгы дагы акыркы мезгил ушул 20 жылдагы биздин чоң бир тажрыйбабыз жана үлгүлүү мындай айта ала турган тажрыйбабыз бул деген ошол социалдык түйүндөр аркылуу WhatsApp рассылкалар, телеграмдарды туура түшүндүрүп үйрөтүп ошол аркылуу маалыматтарды жеткирип аттык. Экинчиден болсо ошол маалымат кампанияларын аткаруу аркылуу комитеттин экинчи эң чоң багыты бул деген выявление, аныктап чыгуу да. Аларды каяктан табабыз, кантип аныктайбыз да. Себеби көптөгөн бүгүнкү күнгө чейин деле менин эми тажрыйбам ушул комитет боюнча аябай көп. Себеби биз 12 ушул айыл өкмөттөгү комитетте иштей турган болсок ошол жерде 100 ашуун мүчөлөрү болсо, мына ошолордун баардыгы ушул үй-бүлөлүк зордук зомбулукка кабыл болгон адамды ушул үй-бүлөлүк зомбулуктун курмандыгы деп кантип аныктай алат депчи. Ал жөндөн жөн аныкталбайт. Ошон үчүн ушул аныктоо жолу дагы бир аз кыйынчылыкка турат. Бирок биз ушул өзүбүздүн жоуштун ушул мүчөлөрүнүн баардыгын ушул аныктоону да үйрөтүп алдык. Ал эми үчүнчүдөн түздөн түз жардам көрсөтө деп коет. Мына өзү азыр эле менин коллегаларым айткандай ушул көптөгөн айыл өкмөттөрдө ушул каржылоо маселеси мындай чечиле баштады. Негизинен ушул кээ бир айыл өкмөттөрдө дагы деле өзүбүз дотациядабыз, мисалы чече албайбыз деп айтышат. Бирок биз жоош айыл өкмөттө бул боюнча бул маселелердин баардыгын санайбыз. Ошол канча адам кабыл боло турган болсо түздөн түз жардамды кандай көрсөтөбүз деп. Түз жардам боюнча анан мен дагы айтып кетем, ал кандайча көрсөтүлүш керек деп. Ал эми төртүнчү багытыбыз бул деген кайра багыттоо деп эсептелет. Ошо кайра багыттоо системасын иштеп чыкканбыз. Эгерде биздин жоош айыл өкмөт өзүбүз жардам бере албасак, мисалы медициналык жардам же психологиялык жардам, юридикалык жардам дагы башкача бир жардамдарды көрсөтүш керек болуп кала турган болсо ошол үй-бүлөлүк зордук зомбулуктун курмандыгына, анда биз аларды кайсыл жакка багыттайбыз. Демек ошол багыттоочу уюмдардын контакттары, багыттоочу уюмдардын даректери, кайсы мезгилде чала алабыз, алар менен кандайча багытташабыз жана кандайча бирге иштешебиз деген ушундай окутуулардан кийин биз ушундай комплексный мындай подходду иштеп чыкканбыз. Анан буга чейин коллегалар айтты, бирок бул жакта чаттан да жана мен окуп калдым.
негизинен ушул галс деген ыкма бизге Кыргызстанга киргизилгенине быйыл 4 жылдан ашуун болуп калды. Мен да ошо галстын өзүнүн тренер консультантымын бүгүнкү ошо областы боюнча. Ушул галс ыкмасы аябай жакшы. Мен эми аны майдалап айла айтайын. Зарина аябай жакшы айтып кетти. Ушул галс ыкмасы боюнча биз 81 адамды окутканга жетиштик. Бизде 13 айыл бар, 30 миңден ашык калкыбыз бар. Мына ушул 81 адам аркылуу муну кеңири жайылтып, анан ушул иштеп аткан мыйзам үй-бүлөлүк зордук зомбулуктан сактоо жана коргоо мыйзамында ушул үй-бүлөдөгү адамдардын мамилелерин жана алардын алдыга койгон өздөрүнүн максаттарын ушу жетиш үчүн бири-бирин мындай адам катары кадыр баркына мындай тебелебестен, кемсинтпестен башкача мамиле жасоого мындай жетиштик да. Ошон үчүн ушул галс ыкмасын негизинен бул аябай көп убакытты талап кылат. Эгерде ошол ыкманы пайдаланып биз адамдардын арасында ушундай иштерди, окутууларды өткөрө турган болсок, бул бир жылдан кийин өзүнүн аябай жакшы жыйынтыгын берет. Биз ошону үмүттөнүп отурабыз, бүгүнкү күндө ушул окутууларды өткөрүп, азыр бүгүнкү күндө ошонун үстүндө байкоо гана жүргүзүп отурабыз да. Эгерде ушул жош айыл өкмөтү боюнча карай турган болсок, негизинен ушул 2020 жылы бизге ушул ар түрдүү мындай жолугушууларды өткөрөбүз. Ал жолугушууларды өткөрүү аябай мындай бизде ушул онлайндагы, офлайнда системасында болуп атты. Ошо бүгүнкү күндө кайрылгандар 112 адам. Эгерде ушул 112 адамды карай турган болсок, алар бизде айыл өкмөттүн астына барганда эле эми мындай ал жака атайын адамдарды чакырбай эле, негизинен адамдар азыр аябай көп келип турат. Ошол келген адамдардын кайсыл муниципалдык кызматка муктаж экендигин жазабыз да. Мындай өзүбүз белгилеп, мен өзүм как депутат катары ошол жанындагы менин комитеттин мүчөлөрү боюнча жерге, жер маселеси боюнча ким келип атат, суу маселеси боюнча ким келип атат, жайыт маселеси боюнча ким келип атат, же дагы башка баягы справкаларды алыш боюнча да ким келип аткан болсо, анда ошолордон эмнеге келдиңиз эле, аны эмне кыласыз деп кичине суроолорду жакшы туура берип, ошол жерде олтурсак эле адамдар эмнеге муктаж экендиги чыгып калышты да. Анан мен аларды биздин депутация корпуска айттым. Мына биздин комитет ушундай изилдеп чыктык. Эми ушунча кыска эле ушул 6 айдын убактысынын ичинде 112 адам ушундай кайрылуу жасады. Демек бүгүнкү күндө бизге муниципалдык кызматтын реестрине жаңы бир муниципалдык кызматтарды киргизишибиз керек экен. Мына көрүп атасыздар, ушул кичинекей 6 айдын ичинде 54 адам ушу юридикалык эгерде консультацияга муктаж болуп ошону алып жаткан болсо, ал эми 85 адам ушундай психологтун консультациясына ээ болуп атат. Анан көбүнчө ушул келген жаш кыз келиндер дагы мисалы ошол баягы жаңы үйлөнгөн үй-бүлөлөр өздөрүнүн документтерин алып келе баштаганда, алар биздин психологко кайрылганда менин балама да психологиялык жардам керек деп кайрылгандардын 12 бала ушул дагы ушул психологиялык жардамдан алышты да. Бул ушул жасап аткан мезгилде. Ал эми мен дагы бир башкачараак мындай эми коллегаларыбыз комитет боюнча аябай көп айттык. Мен болсо ушундай бир изилдөө жүргүздүм өзүм депутат катары. Ушул негизинен март айынан баштап ушул жылдын этегине чейин ушул пандемия мезгилинде ушул комитеттин ичине эмне өзгөрүүлөр киргизилди? Комитет баягындай эле иштеп аткан жокпу? Себеби бул комитетте башкача өзгөрүүлөр болду да. Баарыбыз билгендей эле биринчиден бизге карантин башталды март айынан апрель айынын аягына чейин. Мына ошол карантин мезгилдеринде чектөөлөр болду, басып жүрүүгө чектөөлөр болду. Мисалы больницага барып көрүнүүгө чектөөлөр болду да, кандайдыр бир башкача бир кызматтарды алганга чектөөлөр болду. Демек бул мезгилде үй-бүлөлүк зордук зомбулукка кабыл болуп аткан же өзүнчө аярлуу болгон топтор кайсыл жака кайсыл убакта кайрылыш керек экени жана кантип барып ушул түздөн түз ушул жардамды алууга аябай чоң тоскоолдук берди да. Ошондо биз комитет муну анда алар менен кандайча иштешибиз керек деп, анан биз сразу бат эле башка биздин коллегалар сыяктуу эле ушундай онлайн форматка өтүүгө сунуштап, мен өзүбүздүн депутаттык өзүбүздүн комиссия менен биригип алып, ушул соц комиссия менен бюджет комиссиясын бириктирип, анда келиңиздер биздин ушул онлайн система менен дагы кандайдыр бир чечимдерди кабыл алганды өзүбүздүн регламентке мындай ушу өзгөртүүлөрдү киргизүү менен же добуш берүү менен ушуларды кабыл алганга өзгөртүү киргиздирдим да. Себеби бул дагы биз үчүн аябай маанилүү болчу. Кандайдыр бир эгерде укуктук ченемдик актыларды кабыл ала турган болсок, ошо онлайнда кабыл алгандар юридикалык статуска ээ болобу, ээ болбой калабы деген дагы мындай сунуштар чыккан да. Эми ошол эле чектөө мезгилдеринде өзүңөр көрүп атасыңар, эгерде кимде ким мисалы ошол жанагы аярлуу топтордо жашаган үй-бүлөлөр боло турган болсо, үйүндө ушул зордук зомбулук күчөп кеткенин Кыргызстандагы официалдуу статистика бар, аны карап ага таянсак дагы болот. Ошол апрель айларында биздин вице премьер министрдин атайын Кыргызстанда мындай кайрылуусу бар, үй-бүлөгө зордук зомбулукка 2019 жылды биринчи кварталдагы менен 2020 жылдын биринчи кварталында салыштырмалуу караса 65% өсүп кеткен да. Кудум ошондой эле биздин айыл өкмөттө деле ушундай коркунучтар болуп турду да. Алар ушул атын атабай же мен ушул апамдын үйүнө келдим деп атам,
бирок ушул кайтып баргандан коркуп атам дегендей. Ошол үчүн пандемия мезгилинде аялдардын жанагы күнүмдүк жашап аткан жумушу аябай мындай узарып кетти да. Алда деле официалдуу статистика бар экен. Негизинен бир аялдар өзүнүн күнүмдүк убактысынын эркектерге караганда 3 эсе көп үй бүлө мүчөлөрүнө көңүл бурат экен да. А пандемияда болсо, мына бул жакта көрүнүп турат, 24/7 деген өзүнчө чоң бир режим пайда болду. Себеби аялдар негизинен көп балалуу аялдар же ошондой эле социалдык эшикте жумушта, кызматта иштебеген аялдар, үйүндө кар катандарды карап отурган аялдар, же инвалиднеси бар болгон аялдар, же күйөөсү жок, өзү үйдө ошол единственный источник деп коет го, өзү гана ошол базарда иштеп же талаада иштеп таап аткан боло турган болсо, анда мына ушундай үй бүлөлөрдө 24/7 деген режим жасап калды да. 7 күндүн ичинде 24 саат тең ошо үй бүлөнүн ичиндеги кызматтардын баарын жасаш керек болчу. Көбүн сурасаң эле мен такыр тыныму жок болуп атам. Мына күнүмдүк жумуш менен иштечим ошол акчаларым токтоп калды деп жанагы базарда убактылуу иштегенде де бизде эми жоош айыл өкмөттү карасу базарына аябай жакынбыз. Ошон үчүн көпчүлүгү ушул өзүнүн тиричилигин ушул базар аркылуу өткөрүшөт да. Ошон үчүн мына ушундай болгон чектөөлөр аялдардын мүмкүн мугалим болуп иштесе деле же медицина тармагында иштесе деле же башка чөйрөдө иштесе деле алар ошол үйүндө эле туруп бирок ошол эле мезгилде өзүнүн жумушун да кылыш керек болду и үйдөгү дагы жанагы керектүү болгон жумуштардын баарын аткарыш керек болуп калды да. Ошол тамак ашты, кийим кечекти, ошол ар бир үй бүлө мүчөлөрүн өзүнүн үйү 3 комнат же 4 комнат боло турган болсо ошол мезгилде өзүнө ошол жерге офиси да ачыш керек болуп калды. Балдарын дагы ушундай шарттар түзүш керек болуп калды. Интернет услуга деген болду, өзүңөр көрүп атасыңар. И ошол жетип барып атабы. Мына бүгүнкү күндө деле биздин Кыргызстанда дагы деле интернет жакшы, мисалы байланышка көбүнчө чыга албай калган жерлер дагы деле бар да. Ошон үчүн ушул аялга аябай чоң нагрузканы пайда кылды дагы. Мен өзүмдүн байкоом боюнча ушундай бир аябай чоң актуалдуу деп эсептелген ушундай жаңыча көйгөйлөр пайда болду. Баарыбыз эле билебиз, көптөгөн үй бүлөдөгү жасалган жумуштун бардыгы акы төлөнбөгөн эмгек болуп эсептелет. Ал 2 эсе көбөйдү. Биз муну баарыбыз билебиз. Ошол эле мезгилде ушул пандемияда эмне үчүн жанагы тамак ашка жана башка мындай кызматтар тамак ашка болгон баа көтөрүлүп кетти. Аны баарыбыз көрүп атабыз да. Себеби акча аз болгондугуна байланыштуу айлык алганга чейин көбүрөөк алып турайын деп ушул өтө эле аз айлык алып иштегендер булар аялдар түрү дагы билинди. Жана ошондой эле ушул зордук зомбулукка кабыл болгондор көбүнчө эле ушул жынысы боюнча бөлүп карай турган болсок аялдар жана кыздар экендиги дагы бизге официалдуу статистика тактап турат. Жана ошондой эле эгерде үй бүлөдө бир ата энеси менен бирөөсү менен жашаган балдарды карай турган болсок бул дагы негизинен ушул жалаң аялдар алып калат экен да ушул балдарын. Ошон үчүн бул кайра эле туруктуу жанагы киреше кирбей калгандыгына, убактылуу ар кандай жумушка аялдар тартылып аткандыгына байланыштуу бул аябай мындай кайра жанагы жакынчылыкка бара турган бир коркунучту туудуруп койду да. Анан эми биздин жумушубузда аябай жакшы бир жетишкендиктер бар. Мен муну дайыма өзүм депутат катары ушуну аябай мындай сыймыктанып айтып келем. Себеби биз ушул өзүңөр билесиздер, муниципалдык кызматтарды көрсөтүүнүн ар бир айыл өкмөттө өздөрүнүн реестри бекитилет. Мен эми 8 жылдан бери депутат болуп отургандыгыма байланыштуу мына ушул жерде ушул муниципалдык кызмат реестрине кошумча муниципалдык кызматтарды киргизгенге үлгүрдүм. Мына ушул кошумча муниципалдык кызматты жөн эле киргизип койбостон анын аты менен атап киргиздик. Себеби муниципалдык кызмат жөндөн жөн кирбейт, анын атайын мыйзам боюнча стандарттарын иштеп чыгыш керек. Мен ошол стандарттарын иштеп чыктым. Бул стандарттарда ошол зордук зомбулукка кабыл болгон адамдарга психологиялык жактан жардам деп бөлүнгөн да. Бул бизди жергиликтүү бюджеттен акча бөлүндү. Ошон үчүн биздин 13 айылга чейин ошол атайын ошол өзүңөр билесиңер конкурска чыккандан кийин бул айыл өкмөт тарабынан да анда ал жерде атайын техникалык жанагы задание жазылат. Мына ошондой мен дагы алар менен кошо жазыштым. Ушул биздин 13 айылда ушул офлайн, онлайн жана жанагы телефон аркылуу консультацияларды жана групповой психологический консультацияларды жасаганга ушул кошумча муниципалдык кызмат бизде иштеп жатат. Бул биздин Кыргызстан үчүн ушул биринчи алгачкы мындай жасалган иштердин бири деп айта алабыз да биздин айыл өкмөттөн. Эми биз бюджеттен дайым эле бөлөбүз. 2020 жылы негизинен ушул жанатан берем гендер деп айтып атабыз. Бул жерде баардыгыбыз ал терминди аябай туура түшүнөбүз, туура багытында. Ошол гендер маселелерине баардыгын мындай кошуп караганда менин айыл өкмөтүмдө мен 1,400,000 сомду бөлүштүрдүм. Бирок анын арасынан ушул 100,000 сом ушул үй бүлөлүк зордук зомбулукка кабыл болгон адамдарга отдельно бөлүнөт.
Ал эми мына 2021 жылы дагы биз акчаны бөлдүк. Азыр менде ошол миллион тегерегинде акча бөлүндү, бирок анын 150 000 сом акчасы ушул үй бүлөлүк зордук сомолуктун курмандыгы болгон адамдарга алдын алуучу иш-чараларды жүргүзүүгө багытталган. Анан эми баарыңар билесиңер, ар өзүбүз ушундай иштерди жасап аткан мезгилде бизде бир нече сунуштар чыгат. Себеби зомбулукка кабыл болгон адамдардын ыйын укканда, же ошолордун тагдырын угуп атканда, же аларга кеп кеңеш берип аткан мезгилде, же алар менен түздөн-түз жолугушканда, сен депутат элең, биздин маселебизди чечип бер деп ушундай маселелер менен кайрылганда, мыйзамдардын кайсы бир нормалары иштебей калганын билет экенсиң, же кайсы бир мыйзамдарга өзгөртүү киргизиш керек экенин түшүнөт экенсиң да. Ошол үчүн биз мен ушундай сунушум бар. Бүгүнкү күндө ошол биз мен депутаттар менен да макулдашкан муну. Ошол үй бүлө кодексине өзгөртүү киргизиш керек. Бүгүнкү күндө ошол алименттерди төлөп бериш боюнча, алиментти төлөйм деп коюшат, бирок төлөнбөйт. Биз башка коңшу мамлекеттерде дагы ошол алимент маселеси боюнча кандай экенин карап чыктык. Анын да жолдорун карап чыкса болот. Ошол эле мезгилде ушул ажырашуу мезгили болуп аткан мезгилде ушул аталардын аталык ушул ата эне катары мындай жоопкерчилигин аябай көтөрүш керек. Себеби көбүнчө ушул аталар негизинен ушул мындай жоопкерчиликти албай коет экен да, дайым эле ушул аял моюнунда болот экен. Анан эрте куракта турмушка чыгуу, жанагы эки аял алуу, катталбаган никеде жашоо деген маселе аябай күчөп кетти. Ошол себептен ушул 18 жаш эмес 20 жашка чейин жылдырса деген бул ошол зомбулукка кабыл болгон кыз келиндердин кайрылуусу да. Себеби кийин эч кандай укукка ээ болбой, өзүнүн деле укугу, балдарынын укугу, мүлккө болгон укук, эми ал жерде айта берсең аябай толтура да. Бир эле бул жерде социалдык укуктар жөнүндө сөз кетип аткан жок, экономикалык жана саясий укуктар дагы аябай аялдардыкы тебеленип калат экен да. Эми биз билебиз, Кыргызстан бүгүнкү күндө аябай чоң эл аралык документтерди ратификация жасаганда Пекинская платформа действий билебиз, о ликвидации всех форм дискриминации в отношении женщин да биз билебиз. Мына ушундай эл аралык конвенцияларга убакыты сааты келгенде биз отчет берип атабыз, а бирок ушул отчетторду замечание алып атабыз. Мына ушул алган замечанияларда дагы ушундай нормалар көрсөтүлгөн да, ошолорду аткарыш керек. Бүгүнкү күндө биз баарыбыз билебиз, туруктуу өнүгүүнүн максаттарынын 5-чи максаты ушул гендердик теңчиликке жетүүдө атайын 5С1 деген бар. Кандай иш чараларды Кыргызстан кабыл алыш керек боюнча, демек ушуну дагы биз бир тире карап коюшубуз керек экен деген сунуш. Андан сырткары эми бул жерде бүгүн ушул союз МСОго мен аябай ыраазычылык айтып коеюн деп аткан, ушул бизди чакырып, ушул жаңы мыйзамдын ушул жер үтөдө башкаруу органдары боюнча мыйзамдын 18 статьясынын 25 пунктун өзүнчө караш керек. Бул себеби жаңыдан киргизилген өзгөртүү. Ушул жерде биринчиден мына бүгүнкү ушундай деп жазылган болчу, биздин өзүбүздүн изилдөөбүздө да, ушул комитеттердин иштери боюнча негизинен кең эле ушул тажрыйбаны мындай таркатуу. Бул деген ошол өкмөт, кыргыз өкмөтүнө, КамСОМОго жана райондук мамлекеттер администрацияларга жүктөлүш керек. Себеби райондук мамлекеттик администрация ошол үй бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо боюнча өзүнүн түздөн түз компетенциясы ошол эле жазылган да, бирок бүгүнкү күндө ушуну аткарбай келишет. Ошон үчүн ушуну аткарыш керек. Ушул тажрыйбаларга бүгүн катышып отурганыңыздар үчүн аябай ыраазыбыз. Себеби бул биздин жасап аткан ишибизди мындан алы мындай улап жана аны мындай структурага, системага салат да. Жана ошондой эле комитеттер эми өзү менен өзү иштейт. Кээ бирде акчанын деле кереги жок болот чындыгында карагандачы. Акча эми транспорт, анан бир коммуникационный каналдарды түзүш боюнча, транспортировка боюнча, же бир алгачкы биринчи бир мындай жардамдар боюнча эле болбосо, негизинен биздин Кыргызстанда бүгүнкү күндө иштеп аткан эл аралык уюмдар, өкмөттүк эмес уюмдар, кризистик борборлор көптөгөн биздин мындай оор жүгүбүздү жеңил кылып колубуздан алып коет да. Ошон үчүн ушуларды дагы ушул КамСОМО менен жер үтөдө башкаруу органдарынын мыйзамдын аткарылышы боюнча өзүнүн жоопкерчилигин сезсин дегендей сунуш да. Анан комитеттерди тынымы жок окутуп туруш керек. Себеби комитеттер бүгүнкү күнгө чейин көптөгөн толук кандуу ушул мыйзамды иштеп кетишине, мисалы эми бизде Кыргызстанда 400 ашык айыл өкмөт болуп атпайбызбы? Эми азыр иштеп аткан донорлор иштеп аткан жерлерде жана күнү менен бир санасам бир 50-60 жатып эткен айыл өкмөттөр камтылат экен да. Калган айыл өкмөттөрдө бул тууралуу такыр түшүнүгү жок. Атын атасаң ал мыйзамды даже тааныбаган жерлер бар да. Ошол себептен ушуну таркатуу менен алардын потенциалын көтөрүш керек, кантип иштеп барыш керек. Ар бир адамдын укугу ошол жеринде чечилип, ошол жерде каралыш керек. Мурун ушул зордук зомбулук маселеси негизи мен аны мен чечпейм, аны районго бер деген мындай баягы кайра багыттоо маселелери да болуп калган да. Бүгүн ушул мыйзам өзгөргөндөн кийин толук кандуу жергиликтүү бийлик жооп берет да. Ошол себептен ушул кызматташууну күчөтүш керек, маалымат кампаниялары өткөрүлүш керек. Анан өзүңөр билесиңер, айыл өкмөткө келгенде мисалы жарандар эмне маселе менен келиши мүмкүн? Мисалы аябай кыжаалат болдум, башым ооруп атат, же ушундай болуп атат, коркуп атам үйүмдө, мисалы урду сокку болуп атат, кабар алып болбойсуңарбы? Же экинчи жагынан карасак, экономический блогун деле карасак, бизнес ачайын деп атам, бирок кандай шарт бар, айыл өкмөт жардам береби, бербейби деле сурай беришет да.
да. Ушу ошо маселелерге керек болгондо бүгүнкү күндө жергиликтүү жерде жашап аткан калк психологко, юристке, бизнес консультантка башка бир кызматтарга муктаж да. Биз ошол кызматтарды ача албай атабыз. Ошон үчүн аябай тынымы жок изилдөө жүргүзүш керек. Кайсы жаран эмнеге муктаж деп. Менин айыл өкмөтүнө 30 000 калк болсо, бир күндө ушул 30 000 арасынан 6 адам психологиялык жардамга муктаж экен. Бир күндө. Эми бир жылды санагыла. Ким берет ошол жардамды да? Ошон үчүн аябай бир чоң мындай түшүнүксүз бир эме пайда болду бүгүнкү күндө абал. Себеби мен тынымы жок ушундай байкоо жүргүзүп турам. Биздин эми район карасы аябай чоң. Айылдык кеңештин депутат аялдары менен аябай кызматташып иштешем. Ошо карасак аялдар мындай психологту таппастан, психолог кесибине ээ болгон адамдар аз болгон үчүн ага доступ жок да, жеткиликтүүлүк. Ошол себептен жана көз ачыкка барып жашап калгандарды көрүп атасыңар да. Ошон үчүн ошол жакта ой черет болуп атат да. Ошон үчүн ушундай мындай биз укуктук мамлекет болгон үчүн адамдардын укугун койбуз деген мамлекет болгон үчүн жергиликтүү бийлик аябай катуу мындай ойгонуш керек, ойлонуш керек ушунун багытында. Анан кошумча муниципалдык кызматтардын ошол сапаттарын караш керек. Ал реестрди мындай өзгөртүп коюш жана ошону мындан ары узартып коюш ал жергиликтүү айылдык кеңештин депутаттарынын гана компетенциясына кирет да. Аны жасаса жеңил эле. Анан ошон үчүн Кыргызстан боюнча бардык айыл өкмөттө ушул маселе комитеттерди түзүү жана аны толук кандуу иштетиш керек. Себеп дегенде мисалы менин айыл өкмөтүндө бул жакшы иштегени менен коңшу мамлекет коңшу айыл өкмөтү иштебей кала турган болсо биздин кыздар ал жака турмушка чыкса же алардын кыздары бизге турмушка чыгып ажырашып кетсе ал жакта ушул маселе каралбай калат экен да. Ошон үчүн ушуларды толук кандуу баарын иштеш керек. Аны иштеткиле деп айыл өкмөткө айтып отурбай эле ошон үчүн биз мына жогорку кеңештин депутаттарына өткөндө мен өзүм кайрылуу жасагам жергиликтүү алдынча башкаруу органдарынын 18 статьясынын 25 пунктун аткарылышы боюнча ген прокуратурага мындай тапшырма берип кандай аткарылып атканы боюнча бир сыйра мындай маалымат берип мындай текшерүү жүргүзүп бергилечи. Себеби силер кабыл алып берген мыйзам, силер жогорку кеңештин депутаты катары контролдук функцияңардагы бар, ушуну контролдоп бергиле ушул мыйзамдын аткарылышын деп. Менде ушул бүгүнкү ушул бир жылдын ичиндеги тажрыйба учундай. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Эгерде суроолор болсо жооп берем. Чоң рахмат. Аласкан эже өтө кенен жана жеткиликтүү маалымат болду. Рекомендацияны жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына, жогорку кеңешке жана башка мамлекеттик органдарга айткан сунуштарыңыздагы рекомендацияларыңыз да өтө орундуу. Эгерде суроолор болсо мүмкүнчүлүк берсек, суроолор барбы? Суроолор жок болсо, сүйлөөчүлөр, жыйынтыктоочу сөз берейли. Эгерде сүйлөөчүлөр болсо, жигердүү жарандар, долбоорунун өкүлдөрү, же болбосо проекттин КПНС-тин мүчөлөрү, сиздерде суроо барбы? Же сунуштар, же болбосо жыйынтыктоочу кандайдыр бир сөздөрүңүздөр болсо, убакыт берейли. Айдура, менде сөз бар эле. Лич Казиевич, сүйлөй бериңиз. Аласкан айым, аябай жакшы маалымат бердиңиз. Анан жанагы сиз ошол кызматтар жакшыртуу боюнча жанагы кошумча реестрге кирип атпайсызбы кызматкычы? Ошол жерде силер бул эгер платный кыла турган болсоңор межведомственный комиссияны өттүп эле же жанагы иш чараны уюштурганга гана керектүү констовар, бензин сатып алыш үчүн эле койгоңор беле. Ушул жагын тактап айтып коесузбу? Эгер платный услуга көрсөтө турган болсоңор, ошо платный дей турган акча кете турган жактын баары деген межведомственный комиссияны өтүш керек да, билесиз да. Ошондон өттү беле деген суроом болот да. Так калганда рахмат аразы. Чоң рахмат. Негизинен биз бүгүнкү күндө өзүңөр билесиңер, эч убакта айыл жеринде платный услуга көрсөтө албайбыз. Негизинен ошол биздин изилдөөлөрдө эгерде таянып айта турган болсок, эдин окнону ачып койгула, биз платный төлөгөнгө деле макулбуз деп айтып калышат. Бирок бүгүнкү күндө психологтун консультациясын алууга элдер мындай даяр эмес экен да. Себеби ал да өзүнчө изилденген. Азыр эми изилдөө жүргүзүш аябай жеңил болуп калды. Себеби Google опрос менен эле суроону туура коюп эле чыксаңыздар, ошол катышкан адамдардан эле аны изилдеп коет экенбиз да. Бүгүнкү күндө бизде эл үчүн бесплатный, бирок бул жергиликтүү бюджеттен тендер аркылуу кайсыл психолог же кайсыл уюм утса утуп келип жасап атат да. Рахмат силер. Сизде тараптан жана кызматтын аткарыла турган талабын гана коюп, анан алар аткарып берип турбайбы, анда түшүнүктүү болду. Мен силер өзүңүздү аткарып кетип атпаймынбы? Ооба, жок, технический заданияны жазып атканда биз аябай ошону детально жазабыз. Аябай прям подробно жазабыз да, себеби катышып аткан адамдан аябай чоң талапты коебуз. Эгерде алар сапаттуу психологиялык консультация бере албай турган болсо, анда уюмдун бизге кереги жок да. Ошон үчүн ушул жерде көп маселе жатат, өзүңүз билесиз аны.
Bizde konuştuk. Kançılığın tuttuğundan beri gezdik bir tavız. Kup, seminerler de olsun. İşinizde ilgili rahmat. Taksi oldu. Atı. Rahmat çoğunda. Dağı sülöçülör var mı? Sülöçülör var olsa bir mi, iki minuta bireyli. Sebebi uaqt ustan aşıp kettik. Eğer de dağı sülöçülör olsa bir iki minuta uaqt kıska, nuska. Aynura, можно, да? Kalotlik aytıp koyalı. Meliz. Hem jalpı urmattu kelegalar, urmattu bizden uyuşturucular, sayısın su, urmattu ekspertler, urmattu korku organlarına oturgan adamlar, yetekçiler, varınızdan işin bir iyilik, jılı jakşı olsun. Bul mersenin var, gelecek üçün, şu bizim jaranlar üçün salatkan iştim var, salatat. Daimuş onun işke aşıp geçişinde men tilekteşmin ardayım. Hem bayağı aslında çoğun sayısı kampanyası barlan ötkörüp aldı. Hem daha o iki çoğun sayısı kampanyası toçumun bar jakşı ötüp etsin. Eliniz üçün de büyügön yeri azamat jigitteribiz elge kızmatın ala berişin tilekteşmiz anan. Jaşasın sayız emsu, güldö önüksün. Bir kezde Ригага барып, Германияга барып, ушулардын агентствосунда болсо экен деп суктанып, сунуштум бары келатып, мына бүгүнкү күндө союз эмсе уже астыга чыгып, Кудайым буюрса жакшы иштерди жетектеп, демигилерди көтөрүп, кетип жалпы баарыңыздардын ишиңиздер ийгилик. Рахмат. Чоң рахмат. Анда бир аз жыйынтыктап койсок, союз эмсе биринчиден баардыгыңыздарга ушу катышып берген, активдүү катышып берген баардык катышуучуларыбызга чоң ыраазычылык билдиребиз. Биз үчүн да күтүлбөгөн болду. Бүгүн мына 100 адамдан ашып кетип, аябай көпчүлүк катышуучуларыбыз нааразы да болуп атат бизге. Бирок биз баардык материалдарды, записьтерди, кыскача рекомендация, сунуш пикирлердин баардыгын топтоп почталарына жеткизебиз. Андан тышкары союздун социалдык баракчаларынан, веб-сайтыбыздан дагы бүттүк маалымат ошол жака жайгаштырабыз. Анан рекомендациялардын баардыгы түшүнүктүү болду. Көп жыйынтыктап айтсак, ушул комитеттерди мындан ары республика боюнча ишке ашып кетиши үчүн эң негизгиси бул каражат маселеси. Министерство финансовдун да өкүлчүлүктөрү отурат ушул жерде угуп жатышат. Биз алар менен дагы бул маселе боюнча өкмөттүн отделы бар, заведу социалдык маселелер боюнча алар менен дагы өзүшү отуруп дагы ошо проекттин мүчөлөрү, представительдери менен чогулуп дагы бир өзүнчө жалпы жыйын болбосо дагы кандайдыр бир жыйын өткөрүлөт. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо, мүмкүн республика боюнча дагы бир жалпы баардыгын чогултуп, представительдерди жалпы жыйын өткөргөнгө дагы аракет кылабыз. Баардык айтылган рекомендацияларды биз өкмөттүн аппаратына, Министерство финансов, мүмкүн дагы жогорку кеңешке дагы сунуштар айтылды, аларга дагы ушул маалыматты жеткирип, биз ушул жыйындын записьтерин бардык айтылган сунуш пикирлердин бардыгын жыйынтыктап туруп жеткиргенге сөз беребиз. Бардыгыңыздарга чоң рахмат. Эгерде башка маалыматтар, сунуштар, пикирлер, каалоо тилектер жок болсо, биз жыйыныбызды аяктайбыз. Эгерде маалыматтар кечиресиз. Министерство социального развития сөз сурап жатат. Айкөл, сиз дуба атабыз. Мен баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Бүгүнкү күндүн ошол уюштуруучуларына, ошондой эле презентация жасаган баардык менин кесиптештериме абдан мыкты деңгээлде жасап, бар түшүнүктүү болду. Сиздер тараптан министрликке карата берилген сунуштардын баарын кабыл алдык. Ал боюнча иштейбиз. Уюштуруучуларга чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгилик, жакшы калыңыздар. Чоң рахмат баардыгыңыздарга. Биз азыр aika0607@mail.ru почтабызды жазып койдук. Ушул почтага же болбосо 0559-81-81-58 номерине WhatsApp'ка жазсаңыздар электрондук почталарды. Бардык маалыматтарды ошол жака жеткиребиз. Чоң рахмат сиздерге. Проекттин долбоордун өкүлдөрүнө дагы чоң рахмат. Презентаторлорго да чоң рахмат. Өтө жакшы даярданыптыр. Маалымат өтө жеткиликтүү болду. Чоң рахмат, жакшы туруңуздар. Энура, мен унутпа, макул болот, жакшы рахмат. Сөзсүз.